Тосунду кандырганга уакыт келди. Жаңы Nitro Fresh'те ширелүү мөмө жемиштердин укмуштуу дайнекси. Жемишке каныккан даамы шыктандыруу. Чоңдор жана балдар үчүн Nitro Fresh. Давид менен Сергей. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Легенда Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курамасынын расмий согусу. Пришло время освежиться. Фантастический микс из сочных ягод и фруктов в новом Nitro Fresh. Создан, чтобы вдохновлять. Независимо от возраста. Nitro Fresh. Освежись. Со вкусом. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Two, three, four, two, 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 two.
Официальная вода сборной Кыргызстана по футболу. Evet.
Саламатсыздар, ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, Кыргыз спорттук телеканалы жалпыңыздардын назарыңыздарды Дене тарбия академиясынын стадионуна бурмакчубуз. Бүгүн Кыргыз Премьер Лигасынын 23-чү турунун алкагында алга өз таласында Кантын Абдышата командасын кабыл алууда. Жалпыбызды бүгүн дагы бир керемет беттеш күтүп турат деп ишенимдүү түрдө айта аламын. Абдышат ушул чемпиондукка түздөн-түз күрөшкөн команда болсо, кайсыл бир деңгээлде алга командасында деле чемпиондуктан ушул байгелүү орундарга кирүүгө чоң мүмкүнчүлүк бар. Андыктан келиңиздер, бул керемет оюндан бирге эргүү алалы. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болмокчумун. Бүгүнкү беттештин башкы калысы Нургазы Чолпонбаев, ал эми биринчи жардамчысы Элдияр Салыбаев, экинчи жардамчысы Алмазбек Бердикулов, резервдеги калыс болсо Урмат Баялиев. Ал эми командалардын курамына токтоло турган болсок, анда алга төмөнкүдөй. Дарбазада бүгүн 30-чу номер менен Руслан Амиров, ал эми коргоочулар солдон оңду көзө кете турган болсо 29-чу Авазбек Отукеев, 14-чү номерде Максат Жакыбалиев, жетинчи команданын капитан Азамат Байматов, ал эми оң коргоочуну бүгүн 2-чү номердеги Азамат Аскербеков аркалайт. Ал эми жарым коргоочулар 5-чү Темирлан Самат уулу, 77-чү Амир Жапаров жана 96-чы номердеги Абай Бөкөлев ушул чабуулга басым жасаган жарым коргоочу катары дагы оюнду өткөрөт. Ал эми алдыңкы үчтүк өтөмөнкүдөй Антон Землянухин 22-чү номерде ал оң канатта оюн өткөрөт. Сол канаттагы чабуулда болсо Азамат Өмүралиев бар, ал 23-чү номерде жана борбордук чабуулчу 20-чы номердеги Марлен Морзакматов. Демек алга командасында өткөн беттешке салыштырмалуу бир өзгөрүү бар. Ал ушул оң канатта ойногон Аман Маныбековдун ордуна 2-чү номерде чыккан Азамат Аскербеков. Абдышата командасына токтоло турган болсок, анда бүгүн кантык командада ушул соңку Дордой менен эле болгон оюнга салыштырмалуу командада бир топ өзгөрүүлөр бар. Анын баардыгын оюндун жүрүшүндө тааныштырып өтөбүз. Курамдарга токтоло турган болсок, дарбазада 13-чү номер менен Кутман Кадырбеков, сол коргоонуу бөлүгүндө бүгүн 34-чү номерде Айзар Акматов, 25-чү номерде Магомед Узиянов бүгүн борбордук коргоочу, 2-чү номердеги Христиан Браузман борбордук коргоочу болсо, Кайрат Жыргалбек уулу 20-чү номерде амына бүгүн коргоонуу бөлүгүндө иштеп ал. Эми жарым коргоочулар 19-чу Теймур Чариев, 10-чу Арлен Шаршенбеков жана Илья Кожухар 22-чү номерде. Алдыңкы үчтүк Атай Жумашев 70-чи, 23-чү Эрнис Батырканов борбордук чабуулчу жана сол чабуулчу команданын капитаны Мирбек Ахматалиев, ал 32-чү номерде. Команданын машыктыруучусу Ислам Ахмедов, алга командасынын машыктыруучусу Самат Сүймалиев. Оюн башталды, ардактуу футбол сүйүүчүлөрү. Кайрат Жыргалбек уулу азыр ылдамдык менен качып кетүүгө басым жасады. Ошол эле жерден Батырхановго пас, Батырханов Кожухарга, Кожухар кайрадан Батырхановго, Батырханов Жакыбалиевден качып өтүүгө умтулган жерден Нургазы Чолпонбаевдин ышкырыгы жаңырды. Албетте бул жерде топ болгон чоң күрөш дагы башталган.
Өзіңіздер да қашыл бірден келді ұлып жатат болсыңыздар. Ерек қазір Абдышатан көрмандары, қарадан жанды бүгінде команданың толық қолдауы алады. Өткен сезонды алға дал ұшыл Дене Тәрбие Академиясының футболында чемпиондықты, өзінің тарихындағы алғашқы чемпиондығын белгілеген болшы. Бүгін еме алға өткен сезонды қатачылыққа жол беріп өтпеш керек. Анткен өткен сезонды дағы дал ұшыл соңғы үшінші жентлочы Олимпадағы ойындар болшы. Анда алға мұшыл алғач 2-0 мен ұтып жатып, бірақ ойын соңында 2-7 есебінде дағы Абдышатан пайдасына жиынтықты алған. Андан бері ме бір топ уақыт өтті. Бүгін ойындар таптақыр башқа нұқта өтті. Руслан Амировтың топты өтеп шығарушысы жана ошол жерде Ахмат Талиев менен Ахматовтың пасташысы Узенов тарткы бөлүктөн изеди. Магомед Узенов сезонду быйыл алға менен баштаган, бирок ошол эле жерден ал командадан башка бөлүккө өткөн жана азыр калсын шкыргы жаңырды. Дарро Абдышатан оюнчулары топту оюнга кошту. Кайра Жыгалбек уулу чындыгында универсалды оюнчулардын бири, оң канат, сол канат, коргонуу, чабуул бардык жерде ойнойт. Жарым коргоон бөлүгүндө айта албайм, бирок албетте коргоону жана чабуул бөлүгүндө Кайраттан чоң пайда бар. Азыр болсо Азамат Өмүрәлиев Кайратты жазып өтөм деген, бирок Кайрат Жыргалбек уулу атаандашын сезген дагы жок. Илья Кожук ар гол оюнунан бери талаага чыкпай эңсеп калды болуш керек оюндарды. Андыктан бүгүн Илья Кожук ар эми бар күчүн ортого салат. Ал ортодо Мирбек Ахматалиев, сол канаттан агаш Азамат Аскербеков. Аскербеков өтө бир кылдаттык менен атаандашын күттү жана жыйынтыгы Абдышата азыр Батырканов, Батырканов Кожухарга жана азыр Темирлан Самат уулу кандай керектүү жерде коргоону бөлүгүнө түштү дагы өзүнүн чоң жардамын тийгизди. Темирлан Самат уулу өткөн жылы билесиздер Илбирсте жүргөн, быйыл алга келди, өз ордун дароо тапты. Ага ишенген Самат Сүймалиевке дагы мына ушул чоң алкыш. Анткени жаш футболчуларга көбүнчө ишеним көрсөтө берет, бирок Темирлан Самат уулу менимче башкы матчтар үчүн ишенимин толук актады болуш керек. Антон Землянухин топ менен Антон Марлен Мурзакматовго кече чыгарып берген пас. Мурзакматов Узденовго каршы сокку жана Абай Боколеев топту бир топ үстүнүн көздөй көкөлөтү дагы жолдоп алды. Тор канча дагы эми өз талаасында бул жерде Абай Боколеев мындай учурларды ишенимдүү колдонуусу керек. Андай кыла албай эле анда абал бир топ орго дагы айланмакчы. Айтор дал ушул сезондун башында Абай Боколеев Дордойдон Абдышатага барган болчу, бирок анын көпчүлүгү ушул Абдышата менен келишим түзөт деп күтүп жаткан учурда Абай Боколеев Абдышата эмес, соңунда алга менен дагы бул сезонго катышып жаткан учуру. Чындыгында Абай Боколеев көбүңүздөр билесиздер, учурунда Кыргызстандын жаштар курамында, өспүрүмдөр курамында жүргөн, бирок убакыттын өтүшү менен улуттук курамга чакыруу алганга чейин жетишкен Абай Боколеев азыр мынтип эми кайрадан өзүнүн карьерасын ушул мыкты бир деңгээлге алып чыгууга умтулат. Бул сезондо Абай Боколеев тууралуу кеп козгой турган болсок, анда Абай Боколеев жалпы алга үчүн 2 гол киргизди Кыргыз Премьер Лигасында. Андыктан ал толук өзүн көрсөтүүгө дагы ашыгат. Азыр болсо калсын шкыргы жок, оюнду уланта берүүгө көрсөтмөөр да Айзар Ахматов топто. Айзар өтө кылдаттык менен оюнду өткөрүп атат жана азыр топ ушул жерден Азамат Аскербековдун демек бутунан кетти. Айзар Ахматовдун өзүңүздөр билесиздер буга чейинки беттештерде деле ушундай дене түзүлүшүнө өтө ишенет. Борбордук коргоочу алардын үстөмдүгү дал ошондо турат. Абай Боколеев топто, бирок Магомед Узденов Абайдын кайды кайсыл жакты көздөй кайрыларын сезгенде эле азыр андан топту тартып алды. Илья Кожухарь Кайратка, Кайрат Жыргалбек уулу топ менен жана алыстан жолдонгон сокку. Ошол эле жерден Авазбек Откеев топту чыгарган жок. Азамат Байматов алгач Кайраттын соккусунан ушул тосмо орнотсо, андан ары Абай тагыраагы Авазбек Откеев топту талаада дагы сактап калды. Бул болсо Теймур Чарыев Браузманга, Браузман Кутман Кадырбековго. Демек Абдышата командасында ушул өзгөрүүлөр тууралуу сиздер менен сүйлөшөбүз дегенбиз. Бүгүн Фархат Мусабеков жок жана бул сезондон бери ушул бир топ оюндарда өзүнүн лидерлик сапатын көрсөткөн Михаил Калугин жок жана өзүңүздөр ушул эки оюнчудан сырткары дарбазадагы Ислам Марсель Исламкуловдун дагы жок экенин көрүп атат болушуңуздар керек. Анткени Марсель Исламкуловду бул сезондо көбүрөөк дарбазада көргөнбүз, бирок Кутман Кадырбеков деле анын ордуна толук түрдө мына мынтип анын ордун элей
алат. Кутман Кадырбеков дагы Кыргызстан улуттук курама командасына чакыруу алып, кайрадан өзүнүн карьерасын жандантуу үчүн чоң бир күчтү ортого салат болуш керек. Мында мүмкүнчүлүктү Кутман Кадырбеков колдон чыгарбай, балким дал ушул ыргактан акырына чейин өзүн мыктылап көрсөтүүгө дагы басым жасайт деген ишенимдебиз. Жана бул жерде албетте оюнчунун артынан түрт кой деген көрсөтмө болгон, бирок ал нерсени калыстар байкаган жок. Кантсе дагы көрөбүз, Азамат Өмүрәлиев топто, Өмүрәлиев кайрадан Кайратка каршы оюнду жүргүзмөк, бирок ошол эле жерде Откеев эки оюнчуну жазгырды. Откеевдин кирип баруусу, бирок калыстын азырынча мындай эч кандай ышкыргы жок. Абай Бөкөлеевке келиме чыгарып берүү, сокку жана кандай дарбазага жакын барды топ, бирок Абайдын бул себебинде мына ошол ийгилик бир аз жылмайган жок, анткени жерге тийген топ бир аз бийигирээк көкөлөдү, дагы ал дарбазанын үстүнөн өтүп кетти. Бирок Кутман Кадырбековдун үстүнөн келемет ыргыткан, мындан ары эми балким топту ыргытпай кубаттуу сокуга басым жасап көрөт чыгар. Канча дагы көрөбүз. Арлен Шаршембеков топто, Шаршембеков Браузманга, Браузман Теймур Чариевке, Чариев Магомед Узеновко. Узенов өткөндө ушул алтын асыр менен 21 сентябрда болгон беттеште көрдүңүздөр, борборду коргоочу экенине карабай чабуулга бир топ кирип барган болчу. Азыр Атай Жумашев чыгарган топто Азамат Байматов кайрадан коргоонун бөлүгүндө баш менен ал чыгат. Жана ошол офсайд барбы эле жокпу эле деген талаш суроого бул жерде калыс намтеп желегин желбирети менен жоопту дагы алып берди. Демек азыр Марлендин үстүнөн секирген Кутман Кадырбеков менимче атайлаган жок, болгону узун бойлуу оюнчу ошол топко башы менен чыкканда чындыгынан Марлендин үстүнөн бир топ бийигирээк да түшүп калган. Жана азыр Кутман Кадырбеков деле мына сол жан башын кармап турган учур, андыктан канча дагы Марлен Мырзахматов оюнду уланта аларына эми бул жерде эч кандай талаш жок. Алга алгачкы мүнөттөрдө өтө жакшы оюнду көрсөтүп жатат. Буга чейин ошол Абай Бөкөлеевдин кереметин, ошол голдук 100% голдук кабалын эсепке албасак, ага чейин дагы бир дал ушундай керемет мүмкүнчүлүк болгон, аны дагы команда ушул ишке ашыра албай калган. Андыктан көрөлү алга жана анын башкы машыктуруучусу Самат Сүймалиев. Бүгүн Абдышата командасы жөн гана команда эмес, ал күчтүү атаандаш экенин дагы билет. Ал эми эсиңиздерге салып өтө турган болсок, бул жерде ушул алга кызыл түстөгү форма менен, ал эми Абдышата болсо мына көгүлтүр түстөгү форма менен эсеп жагынан азырынча командалар 0-0 дагы ойноп жатат. Ал эми параллелдүү түрдө ушул өтүп жаткан беттештер боюнча азыр маалыматты айтты. Ал жакта Дордой Кара Балтаны 1-0 эсебинде утуп жатканы дагы айтылды. Көрөлү, Браузман топто, Теймур Чариев Узеновко, Магомед Узенов Кайратка, Чыралбек уулу жана Атай Жумашевка узун пас Авазбек Откеев. Бул эле дене түзүлүш менен гана ушул өтө бир ылдамдык оюнду көрсөтө ала турган, өткөн сезонго караганда да бул сезондо ылдамдыкка чоң иштеген Атай Жумашевдин алсын тороду. Айтор көбүңүздөр кошулат болушуңуздар керек, Атай Жумашев өткөн сезонго караганда бул сезондо ошол ылдамдыгын бир топ арттырганын мен байкай алдым. Ошол алтын асыр менен болгон оюнда жана өткөндө Дордой менен болгон оюнда дагы Атай Жумашев Алмашыга чыгып ал жакта бир топ ушул чабуулду курчутууга басым жасаган. Ал эми бүгүн дагы мына Атай Жумашев алгачкы мүнөттөрдөн чыгып буга чейин бир өтө бир ылдам чуркоону жасаган. Андыктан канча дагы Атай Жумашевдин ал ылдамдыгы командага кандай жардам берет сөзсүз түрдө көрөбүз. Бир гана ылдамдык эмес, ошол эле учурда Атай Жумашевдин ушул мыкты бир жазгырып өтүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Техникасы да жаман эмес оюнчу Мирбек Ахматалиев азыр топту алып өткөн, бирок ошол эле жерден Узденовду көздөй эреже бузулганын башкы калысына ышкыргы жаңыргандан кийин байкай алды. Кайрат Чыргалбек уулу топто, Кайрат сол канатка узатылган пас Мирбек Ахматалиевке, Ахматалиев сокку жолдойт жана жок, жакынкы бурушту көздөй кубаттуу соккуну жолдогону менен ал сокку өз дарегине жеткен жок. Биз болсо кайрадан Руслан Амировдун оюнун көрөбүз. Эсиңиздерде болсо ушул кыргыз футболун көптөн бери көрүп жүргөн болсоңуздар, анда Руслан Амиров ушул 2012 жылдарга чейин Абдышатада ойногон. Анда Руслан Амиров ушул Абдышатада номер бир дарбазачы болуп, Калысбек Акмалиев жаш дарбазачы катары анын алмашуусунда отурат эле. Ал эми
Амиров ошол учурда мыкты бир формадагы дарбазачы, жаш дарбазачы катары керемет оюндарды өткөрүп жүргөн жайы бар. Бирок Руслан Амиров ушул Казакстанга кетип, андан кийин ушул формасын жоготуу же болсо, ушул дымагын жоготуу же болсо дагы бир башка себептер. Руслан Амиров дал ошол 2012-11 жылдагы формасын андан кийин чыга албады деп айтсам, кээбирлери кошулат болуш керек. Анткени Руслан Амиров дал ошол жылдары жеке менин пикирим боюнча мыкты оюнду өткөргөн дарбазачылардын бири болчу. Ал эми бул сезондо Руслан Амиров дагы, Калысбек Акималиев дагы Абдышат ага каршы оюндарды өткөрөт. Калысбек Акималиев быйыл алган ушул алмашууга чыгуучуларынын катарында отурат. Анткени Калысбек Акималиевке Алайдан, Дордойдон башка бир топ командалардан буга чейин сунуштар болуп келген, бирок Абдышат адан кетпей жүргөн. Бирок өткөн сезондо ушул көрөк оюнун өтүнө албаганы бул сезондо Калысбек Акималиевди команданы алмаштырууга аргасыз кылды өңдөн атат. Бирок ошол эле учурда алга келип деле Калысбек Акималиев тийиштүү убакыт ала элек. Ага башкы себеп эмне экенин мен таптакыр билбейм, бирок Калысбек Акималиев сапат боюнча керектүү жерде мыкты оюндарды көрсөтө алат. Ал эми Максат Жакмалиев оюндо туруп уланууга даяр. Азыр Нургаз Шолпонбаев, Илья Кожухайды чакырды жана болушунча өзүн Карманов ойногу чакырды. Албетте эки команда тең орой оюн өткөрөт, эки команда тең ошол техникага жана команда алып жүрүшкө басым жасаган жаттар экенин билебиз. Марлен Мурзахматов топту Браузманга каршы азыр дарбазаны көздөй топту чыгарып берген, бирок өзүңүздөр көргөндөй ал таланы таштап кетти. Дагы Кутман Кадырбеков Даромна жакын жүрүштү Магомед Узденов менен баштады. Узденов топту Ахматалиевке, Ахматалиев Атай Жумашевка топту чыгарып берген. Кайрат өз позициясын калтырып кетти, бирок Азамат Өмүралиев бул мүмкүнчүлүктү кандай колдонот дегенче жок. Азамат Өмүралиев алыска кете алган жок. Дагы мына мынтип Атай Жумашев алдыга сурулуп кирип бара жаткан жерде ошол эле Самат Темирлан Самат уулу мыкты бир жүрүш менен топту тартып алды. Абай Бокөлеев, Бокөлеевтен Жапаров топту сураган. Дагы бул беттештин бир интригасы бул Амир Жапаров. Амир Жапаров дагы ушул алганы Абдышат анын тарбиялануучусу. Абдышат ада көпчүлүк ушул учурун өткөргөн жана бул сезондо Амир Жапаровдун Абдышат адан алга келип ал жакта өз ордун тапканын көрдүңүздөр. Кыргызстан улуттук курама командасына чейин чакырып алды. Алдыдагы ошол кеңейтилген курамдарга кирээби кирбейби анын убакыты көрсөтөт. Анткени жарым коргоону бөлүгүндө ошол бир топ оюнчулар бар экенин билесиздер. Алардын көпчүлүгү легенд. Алардын катарында Амир Жапаров өзүн кандай көрсөтөт сөзсүз түрдө байкап көрөбүз. Батырканов Кожухайрга пас калтырган, Азамат Өмүралиев Байматовго жана азаматтардын бири бирине чыгарып берген пасы андан ары коргоону бөлүгүнөн акырындык менен алга өз оюнун дагы жүргүзүүгө ашыгып турган учур. Жакбалиев Байматовго, Байматов чоң оюнчулар өзлөрүн дал ушундай чоң оюнда көрсөтөт. Андыктан бүгүн эми Байматов балким Элбирске каршы кызыл айып кагазды алган болсо дагы, бирок Абдышат ага каршы оюндарда менимче өзүн 100% ошол потенциалын толук көрсөтүп Байматов мыкты болот болуш керек. Андыктан көрөлү. Ошол эле бүгүн Мусабековдун жоктугу Абдышатанын жарым коргоону бөлүгүнө кайсыл бир деңгээлде таасирин тийгизет. Анткени Фархат Мусабеков дагы Кыргызстандагы эң бир тажрыйбалуу жарым коргоочулар. Анын оюнун, анын талантын көрө билүүсү, анын керемет пастары, анын Кайрат Жыргалбек уулу менен болгон байланышы, булардын баардыгы Абдышат ага командасынын ушул эл аралык турнирлерде чоң бир таасирин тийгизет болуш керек. Мага жеткен маалыматтар боюнча ушул Марсель Исламкулов жана Асылбек Искаковтор Абдышат адан жаракат алган. Ал эми Михайло Калугин, Арген Жуматаев, Фархат Мусабековтор булар ушул бир аз сыркоолоп калган экен. Андыктан аларга ден соолук каалайбыз. Алга командасында көпчүлүгү эле бар. Ошол эле бүгүн Максат Алыгуловдон кайтып келгенин айтсам болот. Эрназ Абиловдон кайтып келгенин, Баямат Кумарбай уулунун кайтып келгенин айтсам, алар командага чоң бир жардам тийгизе алат. Азыр Ахматалиевдин чыгарган пасы жана кайрадан Максат Жакыбалиев дал ошол жерден топту каладан тээп чыгарды. Мындан ары эми Доулбас менен
Мен жарышып сүйлөйм. Андыктан доол башка эмес, мага көбүрөк кулак төшөйсүздөр деген ишеничте болоюн. Руслан Амиров топту талаадан чыгарбай кармап калды. Жана Руслан Амиров топту ал Эмилия Кожухайр менен Эрнис Батырханов кез-кез позицияларын алмаштырууда. Алар Ампесе дагы команда үчүн biraz ыңгайсыз болуп калышы мүмкүн. Азамат Аскербеков оң канаттан чабуул башына бара жаткан учур. Бир керемет пас Өмүралиев. Өмүралиев Боколеевке. Боколеев топту өзүнөн бир аз ошол көбүрөөк кармап койду, бирок ага карабастан азырынча алга топту сактоотат. Авазбек Откеев. Откеевдин ошол АФК кубогунда чабуулда мыкты ойногонун көргөнбүз. Откеевден алган Антон Землянухин башы менен сокку жолдоп көрдү, бирок дарегине жеткен жок. 22-nji turda dal ушул Авазбек Откеевдин чыгарган пасынан Антон Землянухин Ошмалдердин дарбазасына жалгыз голду дагы киргизген болчу. Азыр дагы Авазбек Откеевдин пасынан Антон Землянухин башы менен оюнду жүргүзүп көрдү. Айтор канча дагы ушул алга командасындагы эсептен чыгарып коюу бул туура эмес, анткени ушул Антон Землянухин, Авазбек Откеев, Азамат Байматовдордун бар экенин эскала турган болсок, ошол эле жаш таланттардын Жапаровдун быйылкы мыкты оюндарын эскала турган болсок, анда алга командасындагы керектүү жерде өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүгө сөзсүз түрдө жете алат. Азыр эмне болду деген башкы машыктыруучунун кол жагын сунсо, аны менен бирге оюнчулар дагы эмне болду деген чоң бир суроону салды. Ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, келиңиздер бул керемет беттештин дагы да болсо жүрүшүнө бирге назар салалы. Кайран Чыргалбек уулу чабуулду көрөөк элестетип кетти, төңдөнөт. Урман Кадырбеков дарбазасынан бир топ алдыга чыгып ошол айып аянтчанын сызыгынан топту кармап жатканын көрдү достор. Буга чейин 2-3 ирет топту дал ошол жерден чыгарып кетти. Бул эмнеден кабар берет? Бул албетте командадан ошол бир топ оюнчулардын жок экенинен дагы кабар берет. Ошол эле Тимур Мустафиндин жок экенин дагы айтсак болот. Ал дагы ошол командага керектүү ыргакты берген оюнчулардын бири болчу. Канча дагы көрөбүз. Теймур Чариев Мирбек Ахматалиевке, Ахматалиевдин пасы алыскы бурчка Жумашев жана ал дарбазанын артын көздөй азыр пас калтырды дагы. Бул Абдышата командасы үчүн анчейин жыйынтык болбогон, мен алга үчүн бул топ белек болуп калды десем да болот. Андыктан мына Руслан Амиров Максат Жакыбалиев менен жакын оюнду баштайт. Жакыбалиев Темирлан Саматулуна топту тартып жүрүүсү. Шаршенбеков Жумашевка, Атай Жумашев топту. Жумашев артты көздөй кайтты. Жумашев Кайрат Чыргалбек уулуна мына калтырган пас. Кайрат Арленге. Арлен кайрадан Кайратка жана Браузман топту алдыга канча ал киргизбесин, азырынча топ мынтип талашуу учурдан Арлен Шаршенбековдун бутунда калган, бирок алганын оюнчулары ашыкпай дал ушул ыргакты кармоого умтулат. Менин байкоошум боюнча мына Абдышата бир аз чабуулду акырыныраак жүргүзүп жаткан болбосо, андан башка абал жок. Жана бүгүнкү беттештеги алгачкы сары айып кагазды Арлен Шаршенбеков алды. Арлен Шаршенбеков Хуршет Лутфуллаев дал ушул алганы машыктырган учурда командадан ушул ойноп кеткен. Мен жаңылышпасам 19-20 жылда сезон болуш керек. Эми так убактысын айта албайм, бирок Арлен Шаршенбеков дагы ушул анда бир топ жаш оюнчу болчу. Ал эми азыр эми Арлен Шаршенбеков мына 2000-чи жылкы боло турган болсо 23 жашта дагы ал. Андыктан канча дагы бир топ убакыт өтүп эми оюнчулардын тажрыйбасы артып барган сайын өсүп келе жатат. Анан кыргыз футболунда дагы бир нерсе, бул буга чейин деле машыктыруучулар айтып келген, бизде оюнчулар көбүнчөсү 24-25 жаштан жетилет деп. Андыктан Шаршенбековдор, ошол Амир Жапаровдор мына эми гана жетилип келе жаткан оюнчулар. Андыктан алдыңкы 2-3 сезондо алар кыргыз футболунун жылдыздарына айлануусу дагы мүмкүн, айланулар толук мүмкүн. Андыктан азырынча убакыттан алдыга шашпай турабыз. Максат Жакыбалиев дагы
Апчата командасынын тарбияланчусу, Апчатада ойноп кеткен футболчу. Бир гана Апчатада эмес, Жакып Алиев бир топ командаларда ойноп койду. Азыр Азамат Аскербековдун пасы жана Антон Землянухин экинчи кабатта оюн жүргүзөм деген, бирок азыр Браузмандын башынына тийип кетти дагы. Азыр Марлен Мырзахматовдун демек көрсөтмөсү кабыл алынды. Амир Жапаров топту бурчтан оюнга чыгарууга бара жатат. А биз болсо көрөлү. Амир Жапаров Жапаровдун чимилдөө көтөрүп берүүсү. Антон топту. Антондун чимилдөө көтөрүлгөн тобу жана алыскы тоздукту көздөй Максат Жакыбалиевке узатылганы менен ал топ Максат Жакыбалиевке таамай жетип барбады. Апчата кайрадан алдыга узун чыгарып берүүнүн баштагы чыгарып берген жок. Мына көрүп атасыздар, бардыгын жакын чыгарып берүү менен ушул коргоону менен оюнду жүргүзүүнү ишке ашырууга аракетин көрүп атат. Бирок ал нерсе алга командасынын оюнчуларына кайсыл бир деңгээлде мына мүмкүнчүлүктү түзүп жатканын дагы көрүүдө достор. Азыр болсо Абай Бакылеев албетте бул жерде Атай Жумашевди тартып койгон, андыктан көрөлү. Айзар Ахматов Батырканов калтырган, Эриз Батырканов артка чейин чүкөлүп мына жарым коргоону бөлүгүндө өзүн толугу менен көрсөтүүгө ашыгууда жана Мирбек Ахматалиев Эриз Батыркановго чыгарган жок. Анткени команданын ошол коюлган оюну бар, дал ошол оюнга барманууга аргасыз болот. Браузман Шаршембековго коргоону бөлүгүндө эле бир эки оюнчунун жоктугу команданын бүгүн оюнун кадимкидей аксатып жатканын дагы көрүүдөсүздөр. Азыр болсо Антон Землянухинге 32 түрдөгү эскертүүнү берди. Албетте 40-тан кийин сокку жолдогон үчүн, бирок атайын эмес, андыктан канча дагы көрөбүз. Азамат Аскербеков Абайга, Абай Бакылеев топту сактоодо, Темирлан Самат уулу, андан Айзар Ахматов топту тартып алды. Айзар Ахматов чабуул баштап бара жатат. Кожухарга, Илья Кожухар Айзарга, Айзар Арленге, Арлен сокку жана Руслан Амиров өз ордунда. Руслан Амиров Азамат Аскербековго, Азамат Аскербеков күтүүдө. Жапаровду көпкө күтүп калды чындыгында. Антон Руслан Амировго. Азыр эки командада тең, кандайын ошол коргоону бөлүгүнөн чыгуунун амалдарын ойлоп турган учур чындыгында. Буга чейинки ошол Апчатан Дордой менен болгон оюнда мынчалык башаламандык жок болчу. Алганын Ошмолдиер менен соңку оюндарында мынчалык башаламандык жок болчу. Андыктан канча дагы бул эки команда бүгүн бири бирине өтө кылдаттык менен даярдангандыктан алар атаандаштарына кандай кирип барынын дагы жолун таппай турганын көрүүдөбүз. Азамат Өмүрәлиев топту Жапаровго калтырган, Кайрат Жыргалбек уулу Айзар Акматовго оң канаттан сол канатка топту которду жана Айзар Магомед Узеновго. Узенов азыр өтө жакшы чыгып кетти Чариев менен байланышып, андан ары Батырканов Жумашевго, бирок Откеев дагы өтө бир тажрыйбалуу коргоочулардын бири, андыктан Авазбек Откеев мындай жерде өзүнүн керемет оюнун көрсөтүүгө толугу менен дагы ашыгат. Ал эми Кайрат Жыргалбек уулу менен Авазбек Откеев эко бир курактагы футболчулар, экөө ушул Кыргызстандын жаштар курамасынан бери бирге жүрөт. Улуттук курама командада дагы бир топ жыл чогуу жүрдү. Ошол эле Откеевдин мыкты футболчу экенинен менин күмөнүм жок. Анткени чабуулда жүргөндө керемет финттер менен, керемет жазгуурлар менен, каттуу соккулар менен өз өнөрүн көрсөтүп жүргөн болчу. Кайрат Жыргалбек уулу кайрадан Өмүрәлиевден топту тартып алды. Абай Бакылеев, Бакылеев топту алдыга чыгарган, бирок кайрадан Абай Бакылеев чыгарган топ бул жерде Парфка жеткен. Айтор Апчатан оюнчулары мына беттештин көптүгүнөн чарчадыбы же эмнеден улам? Айтор ошол буга чейинки эле 2-3 оюндагы
ылдамдыкты темти көрсөтө албай жаткан айтсак болот. Марлен Мурзахматов сурулуп келип кетти. Көксөгөн менен ага каршы Браузман толук мушул кысымды дагы көрсөттү. Ал эми Браузман менен Марлен Мурзахматов бир курактагы оюнчулар. Алар экөө дагы бири-бирин өтө жакшы түшүнөт. Анткени экөө ушул Кыргызстандын жаштар курама командасында бирге бир топ машыгууларды өткөрдү. Ал жактан Марлен оюну кандай экенин жакшы билишет. Жана Антон Землянухин Байматовка, Байматов албетте топ бизде эле го деген калыска туура көрсөтмөнү айтты. Калыс топ алга да болгон үчүн Мурзахматов. Азыр кайрадан Мурзахматовго калтырылган топ жана Марлен Мурзахматов мына мынтип Браузманга каршы толук өзүнүн талантын көрсөтүүгө дагы ашып атат. Эрнис Батырканов чабуулда көргөн Батырканов азыр коргонго түшүп өз оюнун көрсөткөнүн көрөбүз. Бул Батыркановдун бүгүнкү беттештен ушул командага чоң бир пайда алып келүү болгон аракети. Анын үстүнөн ушул Арген Жуматаевдин, Фархат Мусабековдун жоктугу дагы чоң таасирин тийгизип жатат. А бирок Азимазаров бар да, жарым коргоону бөлүгүндө Азимазаров менимче ушул Эрнистерге караганда жакшы ойнойт болуш керек. Албетте эми чабуулда Эрнис ага караганда жакшы ойнойт, а бирок жарым коргоону бөлүгүндө Кожухайр менен Батырканов караганда Азимазаровдун мыкты ойнору бул талашсыз. Айзар Ахматов дагы бир жаңылышуу. Марлен Мурзахматов топту Антонго калтырды. Антон Мирбекти артта калтырды жана азыр кайрадан бери ошол ышкырык чаңыртып жатканын дагы айтат. Азыр Нургазы Чолпонбаев өзүнө чакырды. Мирбек Ахматалиевди жана көп тартпай оюнду өткөрүү керек экенин дагы айтып олтурат. А биз болсо көрөбүз. Амир Жапаров топту. Жапаров стандарттык абалдардын азыр мыктысы болууга ашыгууда. А биз болсо көрөлү. Амир Жапаров Байматовко жана Азамат Байматов азыр кандай кереметтүү турду сурулуп кирип барган. Эгер деле дал ушул Байматовдун соккусу голго айлана турган болсо, анда Байматов алга үчүн бул сезондо ушул Кыргыз Премьер Лигасындагы экинчи голун киргизмек. Бул албетте ушул кыргыз профессионал футбол лигасынын сайтынан алынган маалымат. Ал канчалык так экенин мен айта албайм, бирок ушул алдыңкы оюнчулардын жаңылап турат. Ал эми арттагы саптарды жаңылап тура турбай бул айтуу кыйын. Бирок андан башка деле ушул голдорун эстөө алда канча орго дагы турат. Азыр болсо Антон Землянухин топто, Байматов кире оюнга. Жок, кала бер деген ушул Антондун көрсөтмөсү. Андыктан көрөбүз. Абай Боколеев кеби? Жок, бул жерде Руслан Амировду көздөй артка топту калтырды жана Азамат Байматов кесе чыгарган пас Азамат Өмүралиевке. Өмүралиевдин бутунан кеткен топ мынтип акырындык менен кылдырап талаанын сол четинен дагы топту таштап кетти. А бул болсо Кайрат Чыргалбек уулу Кайрат Чарыевке. Чарыевдин алдыга узаткан пасы Атай Жумашев топ менен Арлен Эрниске. Эрнис Батырканов Магомед Узденовка. Узденов Мирбек Ахматалиевке калтырган топ. Ахматалиев азыр ылдамдык менен качып кеттин көксөгөн, бирок бул ирет Максат Жакыбалиев өз ордунда. Узденов Кайрат Жыргалбек уулу. Жыргалбек уулу Илья Кожухарьга жана ошол эле жерден Темирлан Самат уулу атаандаштын бутуна топту тартып алууга толук ашыккан болчу. Айзар Ахматовдун чыгарган тобу. Узденов кайрадан топ менен. Узденовдун алыскы бурчка узаткан пасы жана Азамат Өмүралиев Абай Боколеевке. Абай Боколеев алдыга калтырылган пастан кийин
Намынтип Браузман эки оюнчунун өзүнө жакын тартты да ошол жерден Кайратка пас, Кайрат болсо сол канаттан Мирбек Ахматалиевди тапты. Ахматалиев топто Батырканов Узденовка, Узденов сокку жолдого мүмкүнчүлүк бар, жана жер менен кубаттуу эмес болуп калды бул сокку. Кубат эмес ошол эле убакта так эмес, бирок Магомед Узденов мындай аралыктан өткөн сезондо бир топ голдорду дагы жолдоп жүргөнүн жакшы билебиз. Андыктан Магомед Узденовдун дал ушундай соккуларынан алганын оюнчулары абайлоосу зарыл. Көрөбүз Жакыбалиев кайрадан Марлен Мурзахматовко жана кайрадан офсайдына калыстын желеги желбирейт. Албетте калыстын экинчи жардамчысы Алмазбек Бердикулов бүгүн Марлен Мурзахматовду 3 рет офсайдтан кармады. Демек бул жерде Марлен Мурзахматов бир аз сагыраак болуп, агыраак болуп ойносо, анда ал кайрадан эле офсайдта калып калса толук мүмкүн. Байматов Руслан Амировко, Амиров Жакыбалиевке, Жакыбалиев Амировко калтырып берүүсү жана азыр Темирлан Саматулу Марленге, Марлен топто Мурзахматов Азамат Аскербековко, Аскербеков ушул жерден Темирлан Саматулуна жакшы пас калтырган, бирок эми Темирлан Саматулу чабуулдагы оюнчу эмес, андыктан бул жерде топту токтотуп чабуулга алып кирип кетүүгө оргутурду. Анткени өткөн сезондо деле Темирлан Саматулун көрсөңүздөр, Илбирстен ушул Илбирсе 3 борбордук коргоочу менен ойногон, ал 3 борбордук коргоочунун бирөөсү Темирлан Саматулу болчу. Айрым учурда жан коргоону бөлүгүнө чыкпаса, бирок көбүнчө дал ошол коргоону бөлүгүндө Темирлан Саматулу өзүнүн мыктылыгын көрсөткөн. Ал эми бул сезондо Темирлан Саматулу жарым коргоону бөлүгүндө керектүү жерде коргонууда оюнун өткөрүүдө. Браузман Ахматовко, кайрадан Айзар Ахматов, Узденовко узун пас жана Магомед Узденов бир аз артыраак калтыруу керек деген дагы көрсөтмөнү берген. Чындыгында Абдышатан оюнчуларына оор, анткени 21-инде оюн өткөрдү, андан кийин Тордоого каршы оюн өттү жакында эле. Бүгүн эми мынтип 29-да 3 күндөн кийин азыр Абдышатага алга каршы дагы оюн өткөрүп атат. Ал эми кайрадан Марлен Мырзахматовдун офсайдта кал деген жана канча дагы бир аз артыраактан тереңден кир деген Самат Сүймалиевдин көрсөтмөсү бар. Магомед Узденов Атай Жумашевка пас узаткан, Жумашевка пас жетпеди. Ал жактан Авазбек Отомбаев Атан башынын жолунан дагы тосуп чыккан. Кайрат Жыргалбекулу Теймур Чарыевке, Чарыев азыр алда калтырган. Магомед Узденов Шаршембековко, Арлен Айзар Ахматовко, Узденов Кожухарга, Кайрат Жыргалбекулу, Узденов топто, Бирбек Ахматалиев оңго тартты бул ирет. Сокку жолдойбу, Арлен Шаршембекова калтырылган топ жана алыскы бурчка мына чыгарылган топтон кийин азыр топ Намынтип Атай Жумашевдин башынан таланы дагы таштап кетти. Чындыгында жакшы бир командалык жүрүш орун алган, бирок аны жыйынтыктоочу бөлүгүндө мына экинчи катта баш менен жолдо Атай Жумашевко чейин ыңгайлуу болгон жок. Анткени Атай Жумашевдин баш менен ойногондор көпүрө эмеспиз. Азыр болсо Азамат Өмүрәлиевди Эрназ Абилов алмаштырды. Өмүрәлиев буга чейин Кайрат Жыргалбекулуна каршы ойноду өзүнө чейин көрсөтө алган жок. Дал ошол себептен улам дагы алды болуш керек. Анткени дал ошол жакка барган Азамат Өмүрәлиев топту бир эмес бир нече ирет тарттырып дагы жибергенин байкаган Самат Сүймалиев ушул макул болгон эмес. Андыктан бүгүнкү беттештеги алгачкы алмашуу дал ушинтип эрте дагы орун алды. Ал эми ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, эсиңиздерге салып өтөйүн, көрсөтүүнүн өнөктөшү 1xbet букмекер компаниясы болуп саналат. 1xbet спорттук эмоциялардын эмерчүсү. Ошондой эле көрсөтүүнүн демөөрчүсү Шоро компаниясы. Темирлан Саматулу алыстан сокку жолдогон, албетте сокку жолдо деген командалаштардын көрсөтмөсү орун алды. Темирлан Саматулу мындай керемет соккуларды жолдой
Албаса дагы, бирок керектүү жерде топту тарта алып өз командасына чоң бир пайданы тийгизүүгө анын дарамет жетет. Айзар Ахматов топту. Айзар Ахматовдун чыгаруусу. Илбек Ахматалиев алдыга топту чыгарган. Байматов Абиловка, Кайрат Чыргалбек уулу топту жана азыр оң канат менен Атай Жумашев топту тартып алды. Өзүнөн алды канча алыс калтырган, бирок Авазбек Откеевди билесиздер. Авазбек Откеев коргонууда бул сезондо өтө бир стабилдүү, мыкты оюнду дагы көрсөттү. Андыктан Авазбек Откеевди жазгыруу өтө алда канча оорго дагы турмакчы. Жана Азамат Өмүралиевден мына алдыга пас изде деген дагы баш маштыруучунун экинчи жардамчысы Бакай Зайырбековдун көрсөтмөсү бар. Бакай Зайырбеков алда Марлен Мурзахматов бар экен, Антон бар экенин эске салтат жана албетте ушул ар бир абалдарда алдан издеп көрүп атат. Бирок Азамат Аскербеков дагы алардын жабык экенин көрүп турат. Андыктан артка чыгарып берүүгө дагы аргасыз болот. Ал эми ардактуу футбол сүйүүчүлөрү ушул Амчатай командасында азыр оюнчу алмашып ачууга даярдан турган учур. Албетте баш маштыруучу Ислам Ахмедов качан алмаштырат, ким чыгат деген суроого жооп бир аздан тагыраак алат болушубуз керек. Менин байкоом боюнча Арслан Бекбердинов болушу мүмкүн, анткени кол ошол коргоонуу бөлүгүнөн Арслан Бекбердинов киргизип, ал эми чабуулга башка оюнчуну чыгарууга команда басым жасайт болуш керек. Мирбек Ахматалиев топту. Ахматалиев Жумашевка. Атай Жумашев топту. Атай Кайратка. Кайрат Жыргалбек уулу. Эрназ Абилов. Жана Абай Бакөлеевке. Азыр оз эки түрдөгү эскертүүнү Нурга Чолпонбаев берет, дагы Эрнис Батырканов дал ошол жерден туруп оюнду улантууга ашыгат. Өзүңүздөр көргөндөй эле ушул топ болгон күрөш өтө бир күчтүү өтөт. Биринчи таймдын деле мына 40-чы мүнөтүнөн убакыт өттү, бирок командалар дагы болсо алгачкы мүнөттөгү ыргакты дагы болсо кармап, дагы болсо өзүнүн мыкты оюнун көрсөтүүгө ашыгып турган учур. Андыктан көрөлү. Ислам Ахмедов өз командасына көрсөтмөнү берди. Азыр Кайрат Чыргалбек уулу менен Магомед Узденов турат. Магомед Узденов менен Кайрат Чыргалбек уулу дордойдо жүргөндө экөө чогуу ойногон. Андыктан экөө бири бирин чүнөт. Жана Кайрат топту азыр Узденовго калтырды дагы. Мына мынтип Узденовдун жерге жакын чыгарып берүүсү жана Айзар Ахматов азыр Руслан Амировко мына топту тийген жана албетте эч кандай эреже бузулган жок. Айзар Ахматов аны чыгарган тобу жана мына мынтип топту болсо Атай Жумашев башы менен жолдонду. Руслан Амиров алда топ чыгарган. Мен эч кандай эреже бузууну байкаган эмесмин. Эгер деле офсайд болуп калбаса чындыгында топ кимде экенин карап ал жерде дал ошол нерсеге алаактуу болуп калдым. Андыктан көрөлү. Оң канатка Антон топ менен Мирбек Ахматалиев ишенип турду тартып алды. Эмир Чалиев Батыркановго. Батырканов Илья Кожухарьга. Илья Кожухарь топ менен Илья Кожухарь Кайратка. Кайрат Чыргалбек уулу. Кайрат сол канатка Мирбекке пас калтырган жана Азамат Аскербеков. Мирбек Ахматалиевден топко алгач колу жеткенине карабастан офсайд абалга катталганын көрдүңүздөр болуш керек. Албетте калыстын биринчи жардамчысынын бул жерде желеги желбиреди дагы. Эми Абдышат алга өз коргоонуу бөлүгүнөн топту алдыга чыгарып көрөт. Албетте алдыда мына Эрназ Абилов бар, Марлен Мурзахматов бар. Экөө тең экинчи кабатта оюн жүргүзүүгө менимче оорго турат болуш керек. Ошол эле Браузманга салыштырсак Узденовго
oyunçular ançayın uzun bölmez, birok jerden top kele turgan bolsa da alar söz түрдө атаандаштарына чоң бир тоскоолдукту дагы жаратууга жарайт. Мирбек Ахматалиев Арленге, Арлен Шаршембеков топту Батыркановка, Батырканов топ менен жана кайрадан азыр калсын ышкыргы жаңырды дагы дал ушул жерден топто Узенов Браузманга, Браузман Атайга Марлен Мурзахматов албетте бул топко акырына чейин күрөштү жүргүзүүсү зарыл. Узенов Батыркановго, Батырканов топту алды. 5 кадамды алдыга чуркап барды жана эгерде ушул топ бир аз салсыра калтырыла турган болсо анда Азамат Аскербеков жетип эле жетпей эле деген дагы кеп бар. Ошол эле учурда Азамат Аскербековдун дагы ылдамдыгы өтө жаман эмес. Керектүү жерде Азамат Аскербековдун ылдамдык менен өзүнүн мыкты оюнун көрсөтүп койгон параметри толук жетет. Көрөлү Теймур Чарыев, Кайратка, Кайрат Жыргалбек уулу, Атай Жумашевди таптоон канаттан. Атай Кайратка. Кайрат менен Айзар Ахматов. Браузман Кайрадан Айзарга. Браузман. Сол канатка Мирбек Ахматалиевке. Ахматалиев топ менен. На дал ошол жерде мына мынтип Атай Жумашев бул чыгарылган топко жеткен жок дагы. Эми Авазбек Откеевтин сол канаттан топту оюнга кошуп берсин көрөбүз. Ал эми резервде калыс. Бул беттешин соңуна канча мүнөт кошуну камдат экенин көрөбүз. Менимче оюн көп деле токтогон жок. Ашып кетсе 2 мүнөт же болбосо 1 мүнөт убакыт кошулат болуусу керек. Ал эми Абдышатада биринчи таймдын соңунда 2 оюнчу алмашууга чыгылышы мүмкүн. Алар дагы көрө жатарбыз. Себеби эки оюнчу азыр өтө активдүү, мына ушул оюнга чыгууга камданып турат. Алдыда болсо тыныгуу бар, балким дал ошол тыныгууда эки оюнчуну алмаштырып аларга эс алууга мүмкүнчүлүк берип калган оюнчулар менен алга каршы өз мына ушул беттешин дагы өз бактысын сынап көргө ашык болуш керек. Азыр оң канаттан Кайрат Жыргалбек уулун көздөйм. Эрназ Абилов эрежени бузду. Кайрадан Узденов топто. Бул ирет Айзар Ахматовду сол канаттан табууга ашыкты жана Мирбек Ахматалиевди эки оюнчу курчап бара жатат. Жана кайрадан Чолпонбаевдин ышкырыгы Батырканов. Батырканов сол канат менен Азамат Аскербеков топко бой таштоо менен ал топту дагы өз карамагына алтырды. Эрнис Батырканов калтырган топ Нургаз Чолпонбаевга топ тийип калды. Чолпонбаев Айзар калтырган топ Ахматов Арленге. Откеев азыр мына Марлен Мырзахматовго узун пас калтырды. Мырзахматов Браузмандын артынан чуркап бара жатат. Бирок Браузман бул жерде эч кандай кыйынчылыксыз кайрылып кеткенин дагы көрө алдыңыздар. Кайрат Жыргалбек уулу сол канаткабы жок, борбордук бөлүккө топту чыгарып берди жана Руслан Амиров топту. Максат Жакыбалиев Аскербековго, Аскербеков Мырзахматовго жана Мырзахматов кайрадан эле офсайдта бар болчу, бар болчу офсайд. Бул жерде талашууга кажет жок. Антон топ менен Магомед Узенов Айзарга. Курман Кадырбеков, Фарат дарбаза ачык жана
Азыр дал ушул жерден Абай Бакылев алкен топту токтотпой туруп дарбазага сокку жолдоп көрүүсү кандай болот эле? Көрүү зарыл. Айзар Мирбек Ахматалиевке. Мирбек топ менен Батырканов калтырган, бири-бирин түшүнгөн жок. Абай Бакылев топту. Абай Бакылев азыр оң канат менен качып бара жаткан учур жана Айзар Ахматов артта калтырды. Бирок Антон Землянухинге пас жеткен жок. Темирлан Самат уулу Азамат кайрадан топту кармады. Азыр Антон кайрадан топко ачык. Экинчи кабатта Брау Узмандын ийгиликтүү оюну. Жапаров жетеби топко? Жок. Атай Жумашев азыр топко кирип барган жана бул жерде Амир Жапаровко дарыгердин жардамы керек экенин көрүүдөбүз. Канча дагы чындыгында топко болгондо экөө тең жогору кылдамдык менен барды. Жапаров алгачкылардан болуп жетип калды, бирок анын артынан ушул Атай Жумашев бир аз кечигип жетти. Анын жыйынтыгы менен эми Амир Жапаров дарыгердин жардамын алууга аргасыз. Беттешинин соңуна кошулган убакты чындыгында мен байкабай калдым, андыктан көрөлү. Сарайып кагаз Жумашевка. Демек бүгүнкү Беттештин Абдыжаттан эки оюнчусу сарайып кагаз менен Силянолду турат. Алгач Арлен Шаршенбеков, азыр болсо Атай Жумашев. Жана буга чейин Абай Бакылев эгер Антон Землянухинге тамай пас чыгарганда анда абал башкача нукадагы өзгөрүүсү толук мүмкүн болчу. Иш жүзүндө андай болгон жок. Биринчи тайм чындыгында эки команданын ушул бирдей караманды өттү. Албетте Абдыжата көбүрөөк топко ээлик кылды, ал эми алга болсо көбүрөөк голго жакын болду. Ал эми алда экинчи тайм кандай болот аны да сөзсүз түрдө байкайбыз. Бирок беттеш бүтө элек соңку стандарттык абалдар бар, аны биргеликте назар салып көрөбүз. Антон Землянухин топту чыгарууга камданып турган учур. Менимче бул жерден Амир Жапаров өзү топту оюнга кошсо анда абал бир топ кооп турак болмок. Бирок Амир Жапаров ушул дарыгердин жардамын алгандан кийин азыр топту чыгарып берүүгө жөндөмү жетеби жетпеби дагы байкайлы. Эки оюнчу тосмо орнотту. А жок, жалгыз Арлен Шаршенбеков тосмо орнотту. Теймур Чариев бир аз артыраак келди. Азыр Антон Землянухиндин чыгаруусу жана беттештин биринчи таймы соңуна чыкты. Калсынчы каражаңырда ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, эсеп 0-0. Чындыгында керемет биринчи тайм болду. Алда бизди кызыктуу экинчи тайм күтөт, андыктан эч кайда алыстабай туруңуздар. Суусунду кандырганга убакыт келди. Жаңы Nitro Fresh'те ширелүү мөмө жемиштердин укмуштуу демикси. Жемишке каныккан даамы шыктандыруу. Чоңдор жана балдар үчүн Nitro Fresh. Давид менен Сергей. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций.
Легенда Кыргызстандың футбол бойынша улуттук курамасынын расмий согусу. Пришло время освежиться. Фантастический микс из сочных ягод и фруктов в новом Nitro Fresh. Создан, чтобы вдохновлять. Независимо от возраста. Nitro Fresh. Освежись со вкусом. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Легенда. Официальная вода сборной Кыргызстана по футболу.
Ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, Дене тарбия академиясынын футбол аянтына кайтып келебиз. Алга жана Абчата командаларынын ортосунда беттешин экинчи таймы старт алды. Экинчи таймдын башында бир алмашуу бар. 22-нчи номерде ойногон Илья Кожухайдын ордуна 9-нчу номердагы Эммануэль Яграбдышата командасын алмашуу чыкты. Демек эсеп 0-0. Биринчи таймда албетте голго киргизүүгө мыкты мүмкүнчүлүктөр болду, аны командалар колдоно алган жок. Экинчи таймда кандай муктаулат албетте байкап көрөбүз. Азыр дал ушул жүрүштөн кийин мен силерди командалардын курамы менен тааныштырып өтөйүн. Эрназ Абилов Кара Чыргалбек уулуна жакын барган, бирок анын сүрүнөн эле кулап түшкөндөй азыр таасирлерди калтырды. Канча дагы байкап көрөлү. Азамат Байматов топту алыскы талаанын бурчун көздөй дагына чимирилте чыгарып берди. Демек курамдарга токтоло турган болсок, Абчата командасынан баштайлы. Дарбазада Кутман Кадырбеков 13-нчү номер менен коргоонун бөлүгүндө, оң коргоочу 20-нчү номерде Кайрат Жаргалбек уулу, борбордук оң коргоочу Христиан Браузман 2-нчү номерде, ошондой эле Магомед Узденов 25-нчү номерде жана сол коргоочу бүгүн Айзар Ахматов, ал 4-нчү номерде жүрөт. Жарым коргоочулар 19-нчу Теймур Чариев, 10-нчу Арлен Шаршенбеков, 23-нчу Эрнис Батырканов. Алдыңкы үчтүк болсо төмөнкүдөй: Мирбек Ахматалиев 32 команданын капитаны, оң чабуулчу, сол чабуулчу Атай Жумашев 73-нчү номерде жана алмашууга чыккан Эммануэль Яграл 9-нчу номерде. Командан башкы маштыруучусу Ислам Ахмедов. Ал эми алгага токтоло турган болсок, алга командасы дарбазадан 1-нчү номерде Руслан Амиров, коргоочулар солдон оңду көздөй кете турган болсок 29-нчу Авазбек Отукеев, 7-нчи команданын капитаны Азамат Байматов, 14-нчу Максат Жакыбалиев, 2-нчи Азамат Аскербек Палыми, жарым коргоочулар 5-нчи Темирлан Самат уулу, 77-нчи Амир Жапаров жана 96-нчы Абай Бокелев. Ал эми алдыңкы үчтүк: 21-нчү номерде Эрназ Абилов, 22-нчү Антон Землянухин, борбордук чабуулчу 20-нчү номердеги Марлен Мурза Ахматов. Команданын маштыруучусу Самат Сүймалиев. Алга албетте 2-нчү таймдын башында алмашуу жасаган жок, бирок 1-нчү таймдын соңунда ушул алмашуу жасаган. Ал 23-нчү номердеги Азамат Өмүрәлиевдин ордуна 21-нчү номердеги Эрназ Абиловду дагы талаага чыгарган. Азыр Эрназ Абилов Кайратка каршы дагы да болсо мына өзүн толук ишенимдүү сезе албай турган учур, бирок бул албетте 2-нчү таймдын башталышы гана. Андыктан канча дагы алдыда бардык жүрүштү убакыт көрсөтө. Жапаров менен Чариевдин талашы, Марлен Мурзахматов топту Антонго калтырабы, Антон калтырууга ашыккан менен Эрнис Батырхановна Айзар Ахматовго калтырды. Ошол эле жерден Атай Жумашевдин оюну жана албетте топ Мамтип Апчананын карамагында болчу. Дал ошол жерден топту токтотту ага Чариев, дароо Узеновго, Узенов болсо Браузманга, Браузман Кайратка, Кайрат Чыргалбек уулу Эрназ Абиловдун топко секирерин билген, андыктан ал ашыккан жок. Сол канатка Атай Жумашев, Атай Жумашев кесе чыгарып берген топ кайрадан Жакыбалиевдин коргоону бөлүгүндөгү ишеничтүү оюнунан кийин топ талааны таштап кетти. Ал эми параллелдүү түрдө өтүп жаткан дагы бир беттеш бар. Ал жакта Дордой менен Кара Балта дагы ойноп жатышат. Көрөлү: Узденов Ахматовга, Айзар Ахматов Браузманга, Браузман Кайрат Чыргалбек уулуна, Кайрат Арлен Шаршенбековго, Арлен Шаршенбеков топ менен жана топ Жапаровдун мутунан кетти. Шаршенбеков топту колго алды жана дароо азыр Кайрат Чыргалбек уулун көздөй мына пас калтырганы менен ал жерден Амир Жапаров атаандашын ойноп койду. Албетте Чолпонбаевдин ышкырыгы бар жана биз дал ошол жерден жүрүшкө назар салабыз. Байматов азыр топту өзү оюнга кошууга келди. Байматов Абай Бокөлеевке, Абай топту алдыга чыгарып берген. Бокөлеев өзү топту сактап бара жатат. Браузман топту тартып алды жана Антон Землянухин менен Браузмандын тирешинен кийин Кайрат Чыргалбек уулу оң канаттан Мирбек Ахматалиевди дагы чабуулга кошту. Азыр албетте калсын ышкырыгы бар бул жерде. Мирбек Ахматалиев Байматовго каршы оюндан кийин азыр албетте андан да кечирим сурап, дагы эми мындан ары оюнду улантууга басым жасайт. Авазбек Откеев
топтон оң бут менен сол бут менен дагы оюнду жүргүзө алат. Андыктан Авазбек Откеевтен бүгүнкү беттеш алда канча кооптуу болушу толугу менен мүмкүн. Боко Левтин кирип баруусу. Теймур Чарыев топтон Чарыевтин Кайратка жакын калтырып берүүсү. Кайрат Жыргалбек уулу канча дагы мына тажрыйба дагы анан мүнөз дагы бир аз бар. Эми канча да улуттук курама команданын оюнчуларында башка бир деңгээлдеги оюнду көрсөтүүгө чоң мүмкүнчүлүктөр бар экенин жакшы билебиз. Көрөлү Байматов топту артка Ягрга калтырып берди жана ал жерден Руслан Амиров топту Ягрдан мурун тээп чыгарганы менен азыр Абчатак арадан эле толук көзөмөлдү. Батырканов Шаршембековго, Арлен Шаршембеков Теймурга, Чарыев топту Ахматалиевди табууга ашыкты, бирок Мирбек Ахматалиев бир аз алдыдан орун алган болчу. Андыктан ал жерде Мирбек Ахматалиевке топ токтотуу мүмкүн болгон эмес. Эрназ Абилов өзү кирип кете алабы көрөлү. Экинчи кабаттан кирген Магомед Узенов ага ойного таптакыр мүмкүнчүлүктү бербегенин көрдүңүздөр. Ошол эле учурда азыр Абдышатан оюнчулары жанды чабуулга кирүүгө дагы ашыгып турган учур. Антон Земленохин топко барат. Айзар Ахматов ашыккан жок. Таптакыр Айзар топту сактоодо Айзар Ахматовдун мыкты бир мүмкүнчүлүгү бар экенин дагы көрсөтүүгө жетишкен. Браузман Кайратка, Кайрат Жыргалбек уулу Узденовко, Магомед Узденов Атай Жумашев менен Батырканов. Батырканов азыр сурулуп кирип барууда. Эми гана Атай Жумашевка сол канатка топту калтырды. Атай Батырканова, Эрнис айпталанын ичинде Ягрга пас жана сокку. Дал ушул жерден топко өтө кереметтүү түрдө Максат Жакыпалиев өзүн мыкты түрдө көрсөтө алды. Эгер беттеш дал ушул жерден жыйынтык ала турган болгондо, анда бүгүнкү беттештин мыктысы деп Максат Жакыпалиевди тапсак болмок. Бирок алдыда дагы убакыттар бар, андыктан ашыкпай туралы. Байматов Откеевке, Откеев жана оюн эрежесин бузуу аталды деп ал чечим чыгарды. Откеев Мырзахматовду мына чуркоо керек экенин дагы көрсөтмөргөн. Поколеев албетте жакшы өткөн менен, бирок топту алаанын ичинде сактоого азыр таптакыр мүмкүн болгон жок. Кайрат Жыргалбек уулу топто. Кайрат командалаштарын издөөдө. Чарыев жардамга келди. Кайрадан Кайраттын өзү топту жеңил тартып алгандан кийин Кайраттын эми сол канатка чабуулду баштоого умтулуусу. Эрнис Батырканов буга чейин Атай менен бир жакшы жүрүштү уюштурган болчу. Азыр кайрадан Атай менен Эрнис Батырканов топто. Максат Алыгуловду көрөбүз, боюндан көрөбүзбү деген дагы чоң суроо бар. Эгер деле Алыгулов чыкса, ал үчүн бул беттеш чоң мотивация. Андыктан ашыкпай туралы. Чапаров жаңылышты, бирок Максат Жакыпалиев кайрадан топту чыгарып кетүүгө үлгүрдү. Дагы ошол эле учурда Айпаевдин ичине чыгарылган пасты Руслан Амиров колго алды. Максат Жакыпалиев алдыга узун пас. Марлен Мырзахматов офсайд. Бүгүн Марлен Мырзахматов жалаң гана офсайдка ойнону ээп көргөн өңдөнөт. Азамат Байматов Авазбек Откеевке, Откеев Эрназ Абиловко, Абилов Браузманды өзүнөн алыс калтырды жана Антон топко жетише алды. Сокку жолдойбу? Антон
Албетте, бул жерде Теймур Чарыев же Узенов экөөнүн бирөөсү керемет түрдө дене түзүлүшүн койду. Ягыр Жакыбалиев артта калтырууга чыгат, бирок Максат Жакыбалиев топко жетти, талаадан чыккан жок. Ягыр топту сактап кирип бара жатат. Анын Батырхановго калтырып берүүсү Байматов. Канчадагы тажрыйбалуу азамат Байматовдун оюнунан кийин биз жүрүштү токтото турабыз. Анткени Максат Жакыбалиевке азыр дарыгердин жардамы керек экенин дагы көрүдөбүз. Бирок жок, бардыгы турат, оюнду улантат жана биз сиздер менен биргеликте дал ушул керемет беттешти көрөбүз. Чындыгында бүгүнкү беттештин мыктылыгын арттырууга бир гана нерсе тоскоолдук кылып турат, ал өзүңүздөр жакшы билгендей талаанын абалы. Эгер оюн тала жакшы бир абалда болгондо, анда мындан дагы сапаттуураак оюнду көрө алмакбыз. А бирок ага карабастан оюн мына жакшы бир деңгээлде уланып жаткан дагы көрүдөсүздөр. Байматовду Ахматалиев артта калтырды. Мирбек Ахматалиев топту өтө алдыга калтырып алды дагы. Жыйынтыгы мына мынтип, азыр талаадан дагы топ оюнга кошулмакчы. Амиров Байматовка, Байматов Откеевке, Откеев топту Бокулеевке калтырды. Абай Бокулеев Азамат Байматовка, Байматов Авазбек Откеевке, Откеев азыр топ менен бара жатат жана Браузман менен мына мынтип Откеевдин тириши жыйынтыгы Браузмандын топту тартып алышы менен дагы жыйынтыкталды. Көрөлү. Атай Жумашев ылдамдыкты болушунча арттырып бара жатат. Аскербеков албетте дене түзүлүшү менен гана атаандашына тоскоолдук жаратууга үлгүрүп калды. Андай гана болбосо анда Жумашевдин оюну бир топ башканыкка дагы өзгөрмөк. Азыр Эрнис Батыркановдун демек колуна топ тийип калган, дал ошол жерден оюнду көрөлү. Максат Жакыбалиев топто. Назабилов. Урман Кадырбеков. Топту кереметтүү түрдө баш менен чыгарды. Андан ары Айзат Ахматов бул жерде мыкты бир оюнду дагы жүргүзгөнүн көрө алдык. Азыр Абчадан коргоочулары ишенип турду. Акырындык менен топту талаадан алып чыгып бара жатат. Кайрат Жыргалбек уулу. Арлен Шаршенбековка сокку гол. Эсеп 1-0. Алтышата алдыда ардактуу футбол сүйүүчүлөрү канчадагы алтышата дал ушул беттештин жүрүшүндө өз максатына жетип олтурат. Канчадагы команда мына мыкты бир жүрүштү ишке ашырды жана анын жүрүшүндө Арлен Шаршенбековка Кайрат Жыргалбек уулу кесе керемет пас чыгарып берди. Жыйынтыгы Арлен Шаршенбеков Руслан Амировдун дарбазасына алгачкы голду жолдоду дагы. Эсеп 1-0 айланды. Ал эми Арлен Шаршенбеков эсиңиздерде болсо өткөн беттеште дагы ошол Дордойдун дарбазасына гол киргизген. Бүгүн мынтип эми алганын дарбазасына гол киргизди. Демек Арлен Шаршенбеков мына эки беттеш катар менен өзүнүн мыктылыгын көрсөтүүгө дагы жетиши алды. Андыктан ашыкпай туралы, балким Арлен Шаршенбековдун бул бүгүнкү беттештеги акыркы сөзү эмес болуп калышы дагы толугу менен мүмкүн. Азамат Аскербеков Жапаров менен Азамат Аскербековдун узун чыгарып берүүсү. Кутман Кадырбеков топту колго алды, дароо коргоочулар менен оюнду баштады. Ал эми мен эсиңиздерге салып өтөйүн, көрсөтүүнүн өнөктөшү 1xbet букмекер компаниясы болуп саналат. 1xbet спорттук эмоциялардын демөөрчүсү. Мирбек Ахматалиев Кайратка чыгарабы? Жок, Ахматалиев Ягырга. Ягыр топту токтотууга Байматов чоң бир каршылыкты көрсөткөн. Көрөлү. Арлен Шаршенбеков. Шаршенбеков Чарыевке, Чарыев Кайратка жана Кайрат Жыргалбек уулу.
анын көздөй эреже бузулгандагы көрсөтөт. Ал эми чындыгында азыр борбордук бөлүккө алгага Максат Алгулов жетишпей тургандай таасирлерди калтыртат, бирок канча дагы Алтыш Ата бүгүнкү талаанын сапатына карабай өзүнүн тийиштүү голун ишке ашырып олтурат жана Кайрат Чыргалбек уулу өзүнүн мыкты ойнун көрсөттү десем болот. Ахматалиев топту тартып жиберди. Амир Жапаров. Жапаров азыр оң канатка Антонго пас калтырды. Антон топ менен. Антон Жапаровка. Жапаров Антонго пас чыгарган менен Магомед Узденов анын жолун толугу менен дагы тосту. Демек ушул жүрүштөн кийин мастерлер командалардын соңку 5 оюн менен тааныштырып өтөйүн жана командалардын кимиси стабилдүү, кимиси стабилсиз экенин ал жерден байкаласыздар. Темирлан Самат уулу алыстан жолдогон сокко Узденовко тийип кайтты жана калсын ышкырыгы. Демек ушул жерден ага соңку 5 оюнга токтоло турсак болот. Демек алга өзүнүн соңку оюнун Ош Малдиярга каршы өткөрдү. Ал жерде 1-0 эсенде Ош Малдиярды жеңип алган. Андан мурун алганы 5-1 эсенде жеңген. Ага чейин Талантка 2-0 эсенде жеңилген болсо, андан мурун Нефчиге 0-1 эсенде утулган жана алга Дордойго каршы оюндо дагы өзүн ийгиликтүү көрсөтө албай калган. Ал эми Абдыш Атага токтоло турган болсок, соңку оюнда алга ошол Дордой менен 1-1 эсенде тең чыкты. Ага чейин ошол Абдыш Ата Алтын Асырды 3-0 эсенде АФК кубогунда жеңип алган. Ага чейин Алайга ошол 1-2 эсебинде утулуп калган жай бар жана ага чейин ошол Кара Балтаны 4-2 эсебинде уткан болсо, Ош шаарында Алайга кайрадан эле 2-1 эсебинде утулуп келген. Айтор ушул Абдыш Атанын Алайга утулганын эске алып алсак, андан башка оюндарда мына мыктылыгын көрсөткөн жана канча дагы көрөлү Батырканов Жумашевка, Атай Жумашев Магомед Узденовка, Узденов Мирбеке Ахматалиев топту көбүрөөк чоготуп алууда. Андыктан көрөлү Откеев Марлен Мурзахматовка бир аз кубатураак пас чыгарганда анда абал өзгөрүүсү толук мүмкүн болчу. Узденов Шаршенбековка, Шаршенбеков Айзар Ахматовка. Өзүңөздө фол жасалганын көрсөттү жана көрөлү Арден Шаршенбеков Кайрат Чыргалбек уулуна. Кайрат топ менен Азамат Аскербеков Руслан Амировко топ калтырган башы менен, бирок бул команда үчүн өтө кооптуу болушу ыктымал. Дагы бир стандарттык абал, топ корган Атай Жумашев. Атай Жумашев топто Устеновка. Жумашев чыгарылган пас. Руслан Амиров топту колго алды. Абдыш Атанын оюнчулары гана эмес, көрөрмандары дагы чарчап калгандай. Анткени буга чейинки беттештер билсеңиздер 90 мүнөт команданы колдоп турат эле. Соңку ошол 2 оюнда Абдыш Атанын көрөрмандары дагы эс алуу менен колдоону көрсөтөт. Бул эмнеден кабар берет? Бул албетте команданын ошол бир аз тийиштүү деңгээлде колдоо көрсөтө албай жаткандан кабар бериши ыктымал. Антон Землянухин топто Азамат Аскербековко чыгарган пас өткөн жок. Азамат Аскербеков Антонго. Антон азыр Марлен Мырзахматовко алдыга кесе пас чыгарып берген, бирок Марлен Мырзахматов ал топко жеткен жок. Бирок ошол эле учурда командалар дагы да болсо өзлөрүн толук көрсөтө албай жатканын дагы байкадыңыздар. Азыр болсо башкы калыс Нургазы Чолпонбаев бир аз артыраактан топту оюнга кошу керек экен дагы айтылып турат. Абдыш Ата топ менен Ахматалиев Атай Жумашевка чыгарган узун пас. Атай Жумашев. Жумашев айпаянттын ичине жана
Мирбек Ахматалиев алыстан азыр кандай оюнга кошулду? Бир караганда алыскы бурчту көзөтө улуч бара жаткандай сезилген менен, бирок иш жүзүндө ал тамай болбой калды. Бирок чындыгында өтө кооптуу болду. Узденов, Эрнис Батырхановка. Браузман, Атай Жумашев менен, Жумашев Кайратка. Бүгүнкү беттештеги мыктылардын бири Кайрат Жыргалбекулу экени талашсыз. Анткени Кайраттын бүгүнкү оюну коргонудагы жана келемет пастары таланы көрө билүүсү дагы мыкты. Шаршенбеков балким мен мыктымын деген дагы мына көрсөтмөнү берип жаткандыр. Азыр Мирбек Ахматалиевке пас узатылды. Ахматалиев Арленге кайтара топту. Жок, бул жерде Айзарга жана Айзар Ахматовтун кубаттуу соккусу. Айзар Ахматов мына кез келген жерде алдагы өзүнүн коргонуу бөлүгүнөн жарым коргоочуларга жардамга барып керектүү деңгээлдеги кубаттуу соккуларды жолдоп жаткан учурал эми көрөлү. Руслан Амиров алдыга чыгарган узун топ. Карат Жыргалбек уулу топто. Кайрат топто. Кайрат Жыргалбек уулу Айзарга чыгарса болот. Бирок жок, Кайрат көпкө күтүп калды жана Арлен Шаршенбековдун да кирүү керек экенин көрсөтмө берүүдө. Кайрат Жыргалбек уулу Айзар Ахматов азыр топто. Байматов канаганы токтото алды жана ага карабасан азыр Абдышат айымы бул ирет сол канат менен чабуулда. Ахматалиев, Ахматалиевдин узаткан пасы Откеев экинчи кабатта бул ирет Атайга караганда тагыраак болуп чыкты жана Абилов Откеевке. Откеев өзү топ менен Абиловко. Эрназ Абилов артта жана көрөлү. Узденов Кайрат Жыргалбек уулуна. Атай Жумашев. Байматов. Кайрадан Азамат Байматовна өзүнүн мыкты бир жүрүшүн көрсөтүп андыктан байкайлы. Жапаров Марлен Мырзахматовко, Мырзахматов Откеевке, Откеев Антонго жана Кутман Кадырбеков экинчи кабатта мыктуу оло алды. Ошол эле учурда Абай Боколеев топту. Кутман Кадырбеков талаага барып оюнду жүргүзөм деген, бирок Браузман азыр кайрадан өзүнүн керемет оюндарын дагы көрсөтүп кеткенин көрө алдыңыздар. Темирлан Самат уулу сол канатка чыгарылган, башка айла жок. Амир Жапаров бул ирет топто. Жапаров эмнени ойлоп табат? Браузманга каршы Жапаров. Жапаровдун чыгаруусу, бирок Антон Землянухин топту токтотууда кайрадан чабалдыкка жол берди. Дагы Кайрат Жыргалбек уулу топ менен барат Байматовго каршы. Кайрат Жыргалбек уулу жана мына мынтип азыр эч кандай эреже бузулган жок, андыктан Нургаш Чолпонбаев бул жерде ышкырын жаңыртпайт жана албетте Темирлан Самат уулуна буга чейинки эпизоддогу мына абалы үчүн сары айып кагазды берди жана көрөлү. Алга дагы да болсо алмашууну жасоого ашыккан жок. Ошол эле учурда мына Абдышатта дагы дал ушул 0-1 эсебин азырынчала ыраазы, анткени командам ошол кез менен чабуул жасап атат жана керектүү маалда коргонууда дагы өзлөрүн ишенимдүү көрсөтүүдө. Узденов Ахматалиевке. Ахматалиев Айзар Ахматовко. Ахматов топто Батырхановко. Батырханов Шаршенбековко.
Арлен Шаршенбеков Карат Жыргалбекулуна. Карат Жыргалбекулу Атай Жумашев менен жана Авазбек Откеев албетте топ комуна өтө чапчаң оюнду жүргүзгөн менен бул ирет Атай Жумашев анын жолун торого дагы толук жетише алган. Жумашев Батырхановка. Батырханов Браузманга. Браузман Жапаров. Азар Ахматов, Батырхановка, Батырханов өзү топ менен бара жатат. Шаршенбековка, Шаршенбеков Ахматалиевке. Балким Бирбек Ахматалиевдин алыстан соку жолдогу убактысы келген чыгар деги че болбой азыр топуна талаадан алганын оюнчуларын карамагына дагы чыкты. Абай Бөкөлев кандай ылдамдык менен кетет көрөлү. Теймур Чарыев анын жолун торуп бара жатат. Ага карабастан Бөкөлев айпаянттын ичинде. Бөкөлевдин соккусу жана жок. Ал талаадан алда канча алыска дагы кетти. Анткени Абай Бөкөлевдин ушул соку жолгон учурда тең салмактуулугун жоготуп алганын байкадыңыздар болуш керек. Ал эми жалпы эле турнирдик тизмекке токтоло турган болсок, анда алай кечээки ушул 23-чү турдагы оюнун эске ала турган болсок, 46 упай менен ишенип түрдө биринчи орунда келе жатат. Дордой 22 оюндан кийин 40 оюну бар, 40 упай бар. Бүгүн эгерде Кара Балтаны жеңип алса, анда албетте 43 упай болот. Ал эми Абдышатада бир оюн ушул карамагында бар, бирок 39 упай. Ал эми Мураста 38 упай болсо, алга да 34 упай бар. Андыктан командалар толугу менен ушул чемпиондук үчүн дагы өз күрөшүн жүргүзөт. Андыктан канча дагы биз акырына чейин ушул жүрүштү көрөлү. Бул беттештин тагдыры азырынча чечиле элек. Жана Нургал Шолпонбаев ышкырыкты жаңыртты. Жана Марлен Мырзахматов менен азыр Теймур Чарыевке өз ара эскертүүсүн толук берүүсү мүмкүн. Азыр мына мынтип Марлен Мырзахматов менен Теймур Чарыевдин колун кармады жана азыр болушунча бул беттеште ар бири өзүнүн мыкты жагынан көрсөтүшү керек экенин дагы айтып отурат. А биз болсо көрөлү. 3 оюнчу калды топто: Амир Жапаров, Азамат Байматов, Авазбек Откеев. Байматов көп алдыга кирген жок, анткени балким арттагы ушул команданы толук колдоо алып турууну эп көргөн болуусу мүмкүн. Амир Жапаров топто. Жапаров Байматовка. Байматов акырына чейин айпаянчанын ичинде будуңчаң салганга умтулганы менен, бирок иш жүзүндө ага дагы сапаттуу мына жардамчылар керек. Андай кыла албаса анда жалгыз өзү баатыр боло албайт. Анткени ушул бул футбол командалык оюн жана жону чапса эл чабат, бирок аты баатырлар агарат. Ошол сыяктуу эле ушул бул жерде команда мыкты болсо, анда командага ушул гол киргизүүгө жардам берген башка командалаштары дагы болот. Азамат Байматов топто Руслан Амировко калтырды. Руслан Амиров топто. Байматов дагы бир ирет алдыга чыгарылган узун пас. Арлен Шаршенбеков топ алдыга пас чыгарды. Амир Жапаров. Абай Бөкөлевден керемет пас жана Эрназ Абелов кулап калбагыдай эле азыр Темирлан Самат уулунан соку жолдонгону менен азыр коргоочуларга тийип кайтты. Кайрадан Эрназ Абелов топто. Абай Бөкөлевке өтө кечирээк пас келип калды жана азыр Атай Жумашев эми өзүнүн бактысын сынап көрүүсү дагы зарыл. Атай Жумашев топ менен бара жатат. Жумашев Амир Жапаров топту токтоткону менен аны талаада сактап кала алган жок. Көрөлү. Атай Жумашев Кайрат Жыргалбек уулуна. Кайрат топто. Батырханов соку жолдойбу? Кайратка чыгарылган топ жана дал ошол жерден Авазбек Откеев өзүнүн мыктылыгын дагы көрсөтүүгө толугу менен жетише алды. Ал эми Эрназ Абиловдун бул абалына азыр Откеев дагы өз пикирин айтып атат. Чындыгында жакшыраак ойношу керек.
Altay Jumashev topto. Kayrat Jırgalbekovuna kaltırılan pas. Kayrat. Көкөлөтө көтөрүп берилген топ жана гол. Эсеп 0-2 ардактуу футболчулар. Керемет жүрүш Кайрат Жыргалбекоолу чындыгында бүгүнкү беттештамда мыктылыгын көрсөтүп, азыр Атай Эрнис Батыркановдун ачык экенин кандай көрө билди жана дал ошол жерден Эрнис Батырканов Браузманга кандай керемет пас калтырып берди. Эсеп болсо 0-2 жана Абдыш ата акындык менен өз максатына дагы жетүүгө ашыгат. Демек Темирлан Саматулу талант таштайт, анын ордуна 9-чу номердагы Максат Алыгулов оюнга кирет. Бул кандай алгага жардамын берет эми көрөлү, анткени эсеп намыт эми өзгөрүлгөндөн кийин оюндун жүрүшүн өзгөртүү алда канча оорго дагы турат. Мен болсо эсиңиздерге салып өтөйүн, көрсөтүүнүн демөөрчүсү Шоро компаниясы. Эреже бузуу катталды жана көрөлү. Азыр Айзар Рахматовго дарыгер жардамын көрсөттүп бүттү жана Данар эми Ашыкбай беттештин улануусундагы көрөлү. Топто Магомед Узенов. Жумашевка пас калтырылган болчу. Көрөлү. Кайрат Жыргалбекулу Атайга. Атай Жумашев топту жоготту жана Оазбек Откеев азыр сол бут менен алыскы бурчка узаткан пас. Максат Алыгулов бул топко жетеби байкайлы. Жок, топко жетип бара алган жок. Кантсе дагы Айзар Ахматов атаандашын жете албай турганын толук байкап туруп анын оюн окуган болчу. Бомбардирлердин тизмегинде токтоло турган болсок, Дордойдун оюнчусу Данин Талович буга чейин 14 гол менен биринчи сапта келе жаткан. Алган оюнчусу Антон Землянухиндин карамагында 11 голу бар жана ал голдор кандай дагы ушул жардамын акырына чейин сактай алабы көрөлү. Бирок эң негизгиси дал ошол Данин Таловичке каршы күрөш жүргүзү. Антонго бир тоорго турат. Азыр Кайра Чыргалбекулунан дагы бир керемет пас. Кайрадан Ягр менен Батырканов талашып калды топту. Жыйынтыгы топ таланын намтип таштап чыга элек кезде Азамат Аскербеков аны таланын ичинде сактап калган дагы көрдүңүздөр. Сол канатка Максат Жакбалиев чыгарган. Атай Жумашевтин өзүнөн кубаттуу сокку жолдонду жана намтип оюнга тийди деген көрсөтмө берилген. Бирок намтип каптал калыс дароо Руслан Амировдун бутунан дагы чыкты деген көрсөтмө бар. Эрназ Абиловго пас. Абилов Марлен Мырзахматовго. Марлен Мырзахматов Откеевке. Оазбек Откеев Антон Землянухинге жана топто Ягр. Ягр азыр Кайратка чыгаруусу зарыл болчу. Бирок Ягр сол канаттан Мирбек Ахматалиев издеди. Ахматалиев топто. Азамат Аскербеков ишенимдүү оюндан кийин мамте топто алганын оюнчулары тартып ала алганын көрдүңүздөр. Руслан Амиров жана дарбазага сокку. Ахматалиевден орун алганы менен бирок дарбазага тамай чыккан жок, анткени алыскы бурчка эгер орун ала турган болсо анда абал башка бир нукка дагы өзгөрмөк. Оазбек Откеев намтип офсайдта турган Марлен Мырзахматовго узаткан. Мырзахматов офсайдта болчу, ал топко жетип барса деле. Узенов Айзар Ахматовго. Айзар Ахматов
Эч кандай ышкырык жок. Максат Алыголов Антонго кесе пас чыгарганы менен ал топ Антонго жеткен жок. Амир Жапаров кирип барды жана пенальти. Дал ушул жерден Нургаш Чолпонбаев пенальтини көрсөтүп отурат. Жапаров оң канатка керемет түрдө сурулуп чыккан болчу. Бул эмнеден кабар берет? Бул албетте алга командасына дагы да болсо мүмкүнчүлүк бар экенинен кабар берет. Топко болсо Максат Алыгулов келди жана Максат Алыгулов топто коюп туруп сокку жолдого даяр. Кутман Кадырбеков бардык дарбазачылар дале азыр ырмыңлат жана албетте Максат Алыгуловду көбүрөөк күттүрүп бир аз психологиялык жактан анын тең салмактуулугун жоготууга дагы ашыгат. Ал эми алга да болсо алмашууга чыгуу ким Темирлан Кеңешов дайындалып жаткан болчу. Мен байкаганда азыр аны чыгарабы же болбосо дал ушул курам менен алга акырына чейин күрөштү жүргүзөбү байкап көрөбүз. Эң негизгиси Максат Алыгулов алга үчүн мына 7 голу бар жана азыр голду киргизсе бул сезондогу Максат Алыгуловдун 8-чи голу орун алмакчы. Ышкырык чаңырды Максат Алыгулов сокку гол. Эсеп 1-2. Алга эсепти кыскарта алды Максат Алыгулов сезондогу 8-чи голун алган ушул Абчатан дарбазасына жолдоду. Айтор буга чейин Максат Алыгуловдун Кыргыз Премьер Лигасында 7 голу бар болчу. Мына мынтеми Максат Алыгулов өткөн сезондогу мына ушул көрсөткүчүнө жакындап бара жатат жана биз болсо көрөлү азыр командалар дал ушул жерден жүрүшүн кайрадан уланат. Ягор Чарыевке, Чарыев кайрат Чыргалбек улуна, кайрат Арленге, Арлен Шаршенбеков топто. Шаршенбеков Батыркановка, Батырканов Акматалиевке пасты калтырган. Ошол эле жерде Азамат Аскербеков эми гана Максат Алыгуловду байкап калды жана Антон Землянухин Марлен Мурзахматовка. Мурзахматов албетте Кутманга каршы экинчи кабатта күрүштү жүргүзгөн, бирок чабуулчу катары сөзсүз түрдө дарбазачынын катачылыгын колдонууга ашыгуусу дагы зарыл. Көрөлү топ алгада жана Эрназ Забиловду кирүү керек деген Байматовдун көрсөтмөсү, бирок аны Эрназ Забилов толук аткара албады. Байматов Авазбек Откеевке, Откеев топ менен Авазбек Откеевтин пасы Эрназ Забилов топто. Абилов азыр солго тартат болуу керек. Ооба, аны бир аузунан толук окуп дагы топту металадан чыгарып таштоого дагы жече алды. Амир Жапаров топто. Көрөлү Амир Жапаров чарчап калганын көрөлү достор. Андыктан алга командасына ушул бир гана Амир Жапаров эмес, бир топ оюнчулар калмашы керек болчу. Азамат Байматов жакынкы бурчка мына чыгарылган топко жеткен жок. Кайрат Чыргалбек улу өзү толук катышып кетүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Максат Алыгулов кайратка атаандашты көрсөтүүгө ашыкканы менен Эрназ Абилов эң соңку көз ирмемдерде топко бой таштоо менен ага өзүнүн тоскоолдугун дагы негизе алды. Азыр эсеп ошол Абчатан пайдасына, андыктан алган оюнчуларына бошошууга негиз жок экенин жакшы билесиздер. Азамат Аскербеков кетет, анын ордуна 19-чу номурдагы Аманбек Маныбеков оюнга кирет. Ал эми Темирлан Кеңешов болсо Антон Землянухиндин ордуна талаага чыкты. Бул алга командасына кандай артыкчылыкты берет? Байкап көрөлү чындыгында. Атай Жумашев кайрат Чыргалбек улу топто. Кайрат оң канат менен келип бара жаткан болчу, бирок кайрадан Кайратты көздөй фол жасалды дагы Кайрат Чыргалбек улу оюну кандай жүрүшөт көрөлү. Магомед Узденов
Зенов алысқа бұрышқан. Мақсат Алғолов азыр Марленге пас ұзатқан. Марлен бұл рет шындығында офсайдтық ұшыл сызықты өте көпке қармады дағы. Андан кейін ғана ұшыл кешірек шығып қалды. Балким ада командалашынан пас күткен шығар. Азыр Браузмандан Жумашевқа керемет пас. Жана Байматов отке эфеге бергеликте Атай Жумашевтің жолын тосып отырады. Қайрат Жырғалбекұлы топты ойынға қосу үшін ашықпай келіп барды. Қайрат Жырғалбекұлы. Мүрбек Ахматалиев, Теймур Чарыевке, Чарыев алдыға пас шығарған, Откеев, Откеев Абай Бөкелевке, Абай Бөкелев Темирлан Кенгешевқа, жана Откеев. Түбі топ қойшайын қарма бар, дағы емі ғана пас қалтырды. Байматов. Байматов пас шығаруда жаңылышты. Ошы өчірді Шаршенбековтың білем намын деп дарбазан ішіне шығарған пасы. Өз арене жеткен жоқ. Соңғы минуттар Абдышат Абосынша дал ұшылы есепті сақтауға ұмтылтады. Ал еме алға олсалардың ырғағындағы ойынды өткөрүүгө аргасы болып жаткандай көрөлүм. Алдыға чыгарылған ұзын пас. Айзар Ахматов, Ягырға, Ягыр топынан кирип баратат, Ягырдың соққысы жана жоқ, топ мынамын деп таланы дағы қалтырып кеткенін көрдіңіздер. Руслан Амиров дароо Аман Маныбековқа ой топты шығарды. Аман Маныбеков жаң ғана талаға қосылды. Маныбековтың Марлен Мырзахматовқа шығарып берісі, бірок ал дағы өз дәрегіне жеткен жоқ. Қанша дағы мына әрбір ойыншылар топты іздеп күтіп қалған ұжымдары. Абай Бөкелев артқа Жақыбалиевке, Жақыбалиевтің ұзын пасы Ерназ Абилов. Ерназ Абиловты емне қыларын қайрат оқып тұрған, анықтан ешқандай қиыншылықсыз топты дағы тоқтата алды. Байматов топқа күреш жүргізді жана Қайрат Жырғалбекұлы топқа ақырындық менен келе жатат. Бұл эми футболдың жазылбаған мыйзамдарының бірі. Жеңген команда дал ушундай өзінің дағы өз уақытсыларын созуға ұмтылады. Жана Қайрат Жырғалбекұлы Теймур Чарыевке, Ерназ Абилов топты алды. Темирлан Кенгешев пас шығаруда жаңылышты. Мирбек Ахматалиев топты сақтай алған жоқ. Жана Теймур Чарыев азыр түз бұтты салып кірген болчу. Ошол жерден қалыстың дару ұшқырығы жаңырды дағы қалыс дару өз ошол ұшқырығын жаңыртқан. Мирбек Ахматалиев команданың капитаны қатары қалыс менен ошол сүйлөшүүгө укугу бар. Андыктан кантсе дагы көрөлү. Убери его, убери! Көрөлү. Азбек Откеев алдыға чарлаған ұзын пас. Екінші аутта топ қолын күреш. Жана чындығында азыр Абай Бөкелев топқа чығуда атандашына өте орай ойын жүргізіп алды. Қайрат Жырғалбекұлы екінші аутта ұшыл күреш жүргізгенде
Абай Бөкөлев алдынан чыккан болчу, жана Нургазы Чолпонбаев болушунчан ушул абайлап ойно керек экенин дагы айтыл турат. Канча дагы көрөлү. Демек, кошумча убакыттарды азыр көрсөтүп жатат. 4 мүнөт убакыт кошулду. Жана силер менен биргеликте 4 мүнөт бул беттешин жүрүшүнө назар салабыз. Браузман топто. Жана Браузман Атай Жумашевти көздөй сол канатка чыгарган топ көрөлү. Көрөлү. Руслан Тагыра Кутман Кадырбеков азыр топту колго алды дагы аны кармап жатат. Ал эми Абчатай командасында эки оюнчу алмашууга чыгууга камданып турган учур. Кутман Кадырбеков топту жакын калтырды жана Кутман Кадырбековдун алдыга озон чыгаруусун иш жүзүндө көрөбүз. Авазбек Уткеев мыкты бир жүрүш жасоот. Эрназ Абилов жана Браузман Абиловдун кайрадан жолун тосконун көрө алдыңыздар. Темирлан Кенгешов акырына чейин күрөш жүргүзүүсү зарыл. Ягор топто. Ягор Атай Жумашевка. Атай Жумашев. Жумашевтин Ягорго алтырган тобу. Шаршенбеков Кайратка. Кайрат топ менен. Кайрат Жыргалбек уулу сактоодо топту жана Кайраттан дагы бир керемет пас Мирбек Ахматалиев. Эртерээк чыгаруусу керек болчу. Ягор кайда? Түз эле топту көкүрөттө тээп чыгарды. Азыр 70-чи номурдагы Атай Жумашевдин ордуна 6-чы номурдагы оюнчу келет. Ал эми 10-чу Арлен Шаршенбековдун ордуна 77-чи Арслан Бекбердинов болсо, Азамат Ташбалтаев дал ушул Абжатай командасынын фарм клубунун оюнчусу болгон Азамат Ташбалтаевдин оюнун дагы сөзсүз түрдө байкайбыз. Арслан Бекбердиновдун оюнга кирүүсү бул күтүлгөн нерсе дагы болчу. Ал эми Арлен Шаршенбеков таланын кайсыл жагынан таштап кетти болду экен. Жок, Арлен Шаршенбеков азыр мына таланын ичинде жатат. Ага дарыгердин жардамы керек экени дагы көрүлүп турат. Андыктан канча дагы көрөлү. 4 мүнөт убакыт кошулган. Ал 4 мүнөттүн бир тобу өтүп кетти жана биз канча дагы байкайбыз. Азамат Байматов өзү чабуулга өттү жана экинчи кабатта мына стандарттык абалдардан ийгилик жаратууга басымын жасап көрөт. Уткеев Ташбалтаев Азамат ойго киргизилди. Абдышатай командасы. Жана офсайд деген чечим кабыл алынган. Албетте бул жерде алган оюнчулар кайсыл абалда экенин кандай экенин дагы толук байкап турат калыстар. Көрөбүз. Узденов топ менен Ахматалиевке. Мирбек Ахматалиев топто. Дарбазаны көздөй узаткан пас жана топ мына мынтип таланы каптал сызыгынан дагы таштап кеткенин көрдү достор. Авазбек Уткеев Темирлан Кенгешев Марле Мурзахматовка. Мурзахматов эми гана Байматовка топту чыгарып берди. Байматов Алгуловка керемет пас калтырды. Алгуловдун пасы жана Байматов топко кандай керемет кирип барды. Бой таштады, бирок жете алган жок. Байматов менен чогорган
Бокелев тагы балким топко бой таштап көрсө, ал бир топ башканыкка өзгөтмөк бой көрөлү. Өтө бир мыкты жүрүш жана кайрадан байкайлы. Браузман топто. Браузман чыгаруусу жана мынамын деп башка калсын шкыры жаңырды. Апшатай командасы дагы да болсо чемпиондук жарыштан артта кала элек. Бүгүнкү 3 упай менен турнирдик жадыбалда 3-чү орунду сактап калды. Бирок командада мына ушул дагы бир оюн бар экенин эстен чыгарбайлы. Бүгүнкү беттештен мыкты оюнчусу деп Кайрат Жыргалбек уулу табылган экен. Ардактуу футбол сүйүүчүлөрү, ал да дал ошол матч турушулар менен бүгүнкү беттеш тууралуу кыскача пикирлерин угабыз. Андыктан эч кайда алыспай туруңуздар. Кызматыңыздарда мен Бактияр Кыдыралиев болдум. Суусунду кандырганга убакыт келди. Жаңы Nitro Fresh'те кирилүү мөмө жемиштердин укмуштуу дайнекси. Жемишке каныккан даамы шыктандыруу. Чоңдор жана балдар үчүн Nitro Fresh. Давид менен Сергей. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Легенда Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курамасынын расмий согусу. Пришло время освежиться. Фантастический микс из сочных ягод и фруктов в новом Nitro Fresh. Создан, чтобы вдохновлять. Независимо от возраста. Nitro Fresh. Освежись. Со вкусом. Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент.
проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Легенда. Официальная вода сборной Кыргызстана по футболу. С победой. Скажите, вот сегодня было очень многих игроков не было. Фархата Мусабекова, Калугина. И как-нибудь повлияло их отсутствие на игру? Ну, вы знаете, конечно, перед выездной игрой на Кубок АФК, конечно, хотелось бы, чтобы полный состав был, чтобы они сыгрались лучше, друг друга лучше понимали. Ну, а так, в принципе, мы с ребятами... подумали, как играть, исходя из этой ситуации, потому что ключевые позиции ребята выпали. И если вы обратили внимание, мы немножко нестандартно использовали Кайрата. И, в принципе, это принесло свои плоды. Но я, самое главное, рад тому, что команда почувствовала игру в футбол. Вот именно они уже начали получать удовольствие от самой игры, несмотря на качество поля. Они играли сегодня. Ну и спасибо сопернику, потому что они тоже играют комбинационный футбол. И они играли примерно в стиле команды нашего соперника из Туркмении, Мерв. Они тоже примерно в этот футбол играют. И как бы неплохая репетиция получилась у нас. Жаль, конечно, что не было Калугина, не было Фары. Но я так думаю, мы лишний раз проверили и другие варианты. Что можете сказать о состоянии поля? Потому что недавно играли с Дордаем, там тоже не было, не очень было хорошее состояние в поле. И сегодня тоже. Это как-нибудь повлияет на игру? Конечно, конечно, это влияет всегда. Особенно, когда встречаются две команды, которые играют в футбол, стараются и комбинировать. Конечно, это влияет. Вы же видите, как сложно было этот мяч обрабатывать. Но при всем этом мы договорились перед игрой с ребятами играть в футбол. Несмотря на то, что это поле. Если ты умеешь играть, ты будешь играть на любом поле. Сегодня Батырханова тоже видели не на своем позиции. Как оценивать его как полузащитника? Вы знаете, мы когда вначале это пробовали, ему было сложновато. Все-таки он игрок атаки, агрессивный игрок атаки. И то, что он сегодня выдал, я скажу, это в высшей степени я ему благодарен. Достоин самой лучшей похвалы, потому что он сделал все, что нужно было сделать. Помимо того, что он сохранял мяч, начинал атаки,
Плюс он здорово отработал в обороне. Также я могу сказать про Орлена, потому что он долгое время не играл, был травмирован. Парень с огромным потенциалом. И сегодня тоже, вот он молодец, вот эту черновую работу, которую обычно креативные футболисты не любят, он ее сделал. Ну, я про Кайрата хотел бы особенно сказать, он просто молодец. Ну, про каждого можно сказать добрые слова сегодня. И капитан наш вел за собой команду. В обороне Крис, вы видели, молодой наш, играет. Ну, просто я очень доволен остался. Еще раз повторюсь, победа – это замечательно, она всегда хорошая. Но я очень доволен игрой самой, качеством игры. В чем вы, ребят, мотивировали перед вторым таймом? Ну, вы знаете, я не люблю в перерыве особо. Перерыв дается для того, чтобы восстановить силы. Ну, как в очередной раз я их попросил чуть-чуть добавить темп, чуть-чуть быстрее с мячом и уверенно. Все, ребята это умеют делать. Спасибо, желаем удачи. Спасибо. Бүгүнкү Абдышат Алга командасынын мыкты оюнчусу Кайрат Жыргалбекулу Red Petroleum Натайын сыйлыгы менен сыйланат. Кайрат, бүгүнкү беттештин мыкты аталышыңыз менен куттуктайбыз. Негизи эле ушул бүгүнкү оюн тууралуу оюңуз кандай? Сиз өзүңүздүн позицияңызда ойнодуңуз. Рахмат жаңы. Куттуктаңыздарга. Оюн аябай кыйын болду. Эмне дегенде полеодагы качествосу кичине жаманыраак экен. Ошо кыйын болуп, кыйын оюн болуп характер көрсөтүп буюрса жеңишке жеттик. Өзүм позициям боюнча позициям болгондо удобный эле защитник, полузащитник экөө бир эле астыда эле ойногондой болдум. Ошол. А бирок кайсыл чабуулда ойногондо көбүрөөк ырахат аласызбы же коргондо? Ушул бизди кызыктырат да, баяндамачылардычы көбүрөөк талашта жаралат, Кайрат коргондо жакшы ойнойтса, кээ бирлери чабуулда деп талашабыз. Өзүңүз чекит коюп койсоңуз ушул суроого. Эми командага кайсы жак керек болсом, ошол жакка койгондо аракет кылам, ошол бошо позицияда жакшы ойногондо. А бирок өзүмө астыда ойногон жагат, полузащитада. Негизи эле ошол бүгүнкү беттешти атаандаштар тууралуу эмне айта аласыз? Кандай өзүңүз бир мотивация менен чыктыңыз оюнга? Атаандаштар эми алардын дагы үйүндө ойнодук. Мотивация аларда да жакшы, бизде да жакшы. Бизде эми турнирдин таблицаны карасак, аякта дагы утуш керек болду бүгүнкү оюнда. Ошол аракет кылып, мотивация ошол. Биринчи место алып, чемпионство алып, чемпионство задача. Анан сиз бул сезонду экинчи жарымда эле кайтып келбедиңизби Абдышат агачы? Анан Абдышат ага элине кандай бир максаттар менен келдиңиз? Максаттар быйылкы сезондо формада болуп жакшы өткөрүп буюрса, ошол максаттар травма алмай буюрса, оюндан оюнга дагы формага келип, дагы уровуңду өйдүрүп көтөргөнгө буюрса аракет кылып атабыз. Фархат экөөңүздөрдүн бири бириңиздерди жакшы түшүнгөнүңүздөрдү, бала кезден чогуу өскөнүңүздөрдү билебиз. Анан бүгүнкү оюндагы Фархаттын жоктугу сизге сезилдиби, сезилбедиби? Эми Фархаттын жоктугу мага эмес, бардык командага эле сезилет го дейм. Ал командада өтө маанилүү игрок бизде. Бирок эми бир игрокту эметпейбиз, биз бир игрокко. Анын ордуна дагы башка балдар бар, ойной берет. Рахмат, анда сизге ийгиликтерди каалайбыз. Самат байке, айтсаңыз бүгүнкү ушул беттеш албетте сиз ойлогондой болгон жок. Биринчи таймда команда өзүнүн мыкты оюнун көрсөттү. Негизи эле бүгүнкү беттешке кандай бир балдарга задача койдуңуз эле, ал канчалык деңгээлде ишке ашты? Да, ну мы каждую игру, я до этого тоже говорил и буду повторять, то что мы каждую игру выходим и с задачей, чтобы выиграть, да? Потому что я же говорил, что до этого сейчас идет финишная прямая, как бы за каждую игру нам нужно цепляться, дабы побыть выше сейчас в таблице именно,
быть выше. Да? Вот, да, первый тайм действительно мы начали неплохо, даже создали моменты, к сожалению, ну, не знаю почему, то ли поле помешало там в некоторых моментах, когда нужно было сбивать. Вот. План на игру срабатывал до тех пор, пока мы не пропустили гол. Да. Получается, нам нужно было уже рисковать, где-то были уже разрывы между линиями. Вот. Ну, в итоге один мяч отыграли, но еще после этого были моменты. Я не скажу, что это подвела там какая-то реализация, просто, не знаю, не фартит, что ли. Без фортуны никак, да. Балким ушул Азамат Өмүрәлиевди биринчи таймда алмаштырып, ордуна Эрназ Абилов чыкты да. Ордун толук ушул сиз ойлогондой ойной алдыбы, анын ордун чыгып баса алдыбы? Нужно учитывать, что они только сегодня прилетели буквально в обед, да. Вот. А Азамат Өмүрәлиев, он себя плохо почувствовал, и нам нужно было подкорректировать, поэтому выпускали Абилова. Остальные у нас там в основном молодежь сидит, у нас скамейки запасных. Вот. Ну, он обострял, конечно. Были даже у него моменты выбегания. Может быть, сказалось, усталость его. Андан кийинки алмашууларды сиз кечирээк чыгардыңыз да, бул эмнеге байланыштуу? Анткени сиз эртерээк алмашууларды жасаганыңызды буга чейинки беттештерде көрүп калат элек. Ну, я до конца верил, что парни, которые играли, хотели сыграть, чтобы без замены. Но это, опять же, были вынуждены замены, так как и в конце почувствовал, по-моему, Азамат Скребеков, да, и нам нужно было его поменять, и плюс освежить центральную зону, потому что у нас там парни уже не добегали где-то на этот же момент. Да. Вот. А пропустили мы голы. Вот, второй гол особенно, это потеря концентрации, второй мяч, снова стандарт. Да. Рахмат, Андаске, Генки, Беташ, Игиль, Калайс.